Акыркы бир жыл ичиндеги жетишкендиктер прокуратура органдарынын мындан аркы өнүгүүсүнө түрткү бере турган бир катар алгылыктуу иштер менен коштолду. Ошондуктан прокуратура органдарынын негизги багыттары боюнча аткарылган иштерге кыскача токтоло кетсем. Коррупцияга каршы аракеттенүү жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө багыты боюнча 2021 жыл ичинде мыйзамдардын так жана бирдей аткарылышын көзөмөл жүргүзүү, коррупцияга каршы аракеттенүү, жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин сактоо, жаш балдардын укуктарын коргоо багыттары боюнча бир топ иш аракеттер жүргүзүлдү. Жалпы 7565 текшерүү жүргүзүлүп, жыйынтыгы менен 16 700дөн ашык мыйзам бузуулар аныкталып, келтирилген 7900гө жакын прокурорлук актылардын негизинде 6400 кызмат адамы тартиптик жоопко тартылды. 1 миллиард 280 миллион сом өндүрүлүп, 1 491 000 сотко чейинки өндүрүш, 1491 000 сотко чейинки өндүрүш иши катталган. Аталган сумманын ичинен 193 219 000 сому акчалай, калган 1 миллиард 95 миллион 16 миң сому натуралдык түрдө өндүрүлгөн. Прокурорлордун ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы менен мыйзамсыз ажыратылып алынган мамлекеттик мүлктү, анын катарында жер тилкелерин кайтаруу боюнча чаралар көрүлүп, республика боюнча жалпы 1 миллиард 95 миллион сомдук мыйзамсыз менчикке өтүп кеткен 122 кыймылсыз мүлк объектилер, алардын ичинен жалпы аянты 1578 чарчы метрдик 26 жашоо үчүн каралбаган жайлар жана жалпы аянты 1125 гектар жер кайтарылган. Сиздерге белгилүү болгондой, мамлекет башчысы Сокулук районунун Новопавловка айылынын тургундары менен жолугушуу учурунда айылдагы көйгөйлүү жер маселелерин кароо тууралуу тапшырма берген. Ал маселелерди текшерүүнүн жыйынтыгында айыл өкмөтүнүн аймагындагы эсепке алынбаган 1498 гектар суулуу жер аянты аныкталып, учурда аны мамлекеттин балансына кайтаруу боюнча прокурорлук актыларды жибердик. Ошондой эле 20 социалдык объект, анын ичинде тогуз балдар бакчасы мамлекетке кайтарылган. Жогоруда текшерүүлөрдүн алкагында мамлекеттик сатып алуулар чөйрөсүндө жер маселелери, архитектура, лицензиялоо жана уруксат берүү тутуму боюнча жана башка тармактарда бир катар мыйзам бузуучулар аныкталган, бузуулар. Дагы бир приоритеттүү маселе болуп, 21-жылы жетим балдар турак жай менен камсыздоо багытында 26 текшерүү жүргүзүлүп, алардын жыйынтыгы менен 62 жетим бала жер тилкелери же турак жай менен камсыз болушкан. Ар бир райондук прокуратурада жашы жете электердин укуктарын коргоо иштерин атайын бирден кызматкерге бекитилген. Алар тийиштүү мамлекеттик органдар жана билим берүү мекемелери менен тыгыз байланышта иш алып барышат. Тергөөнүн жана изин суутпай издөө ишин көзөмөлдөө багыты. Кылмыштуулуктун абалы. 21-жылы республика боюнча 37 784 кылмыш катталган. Алардын ичинен 3822 оор жана өзгөчө оор кылмыштарга кирет. Жасалган кылмыштардын 53 пайызынын бети ачылган. 88 250 кылмыштын тергөөсү аяктап, 8684 кылмыш иши соттук кароого жиберилген. 78 911 кылмыш иши өндүрүштөн кыскартылган. 670 кылмыш өндүрүштөн токтотулган. Соттор тарабынан 74 кылмыш иш тергөөнүн мүчүлүштөрүн жоюу үчүн кайра тергөөгө кайтарылган. Кылмыш иштер боюнча 4 миллиард 555 миллион сомдон ашык зыян аныкталып, 4 миллиард 277 миллион сомго жакын зыян өндүрүлүп, 93, бул өндүрүлгөн сумманын 93 пайызын түзөт. Анын ичинен прокуратура органдары 259 729 000, Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан 3 миллиард 871 миллион, финансы полициясы тарабынан 86 868 000, бул жоюлу элек кезиндегиси. Ички иштер министрлиги тарабынан 58 937 000. Дагы бир 20-жылы жаш жетпеген өспүрүмдөргө карата жасалган кылмыштар боюнча 1827 сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Аталган сотко чейинки өндүрүш иштеринин ичинен 986сы кыскартылган, 13 иш бир өндүрүшкө бириктирилген, 411 иш соттук кароого жиберилген жана 417 иш боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Жашы жетпеген өспүрүмдөргө карата болгон зордук зомбулук фактылары боюнча 2021-жылы ички иштер органдары тарабынан 238 кылмыш иши катталган. Тергөөнүн жыйынтыгы менен 149 иш соттук кароого жиберилген, 85 иш кыскартылган, төрт иш боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. 21-жылы жашы жетпеген өспүрүмдөр тарабынан жасалган 971 кылмыш катталган. Алардын 114 иши бир өндүрүшкө бириктирилип, 400 иш кыскартылган, 442 иш соттун кароосуна жиберилген жана 15 иш боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Көрсөтүлгөн мөөнөттө укук коргоо органдары тарабынан аялдарга карата жасалган кылмыштар боюнча 9800 сотко чейинки өндүрүш иштери башталган. Алардын ичинен 1728 кылмыш иши соттун кароосуна жиберилген, 5396 иш өндүрүштөн кыскартылган жана 2676 кылмыш иши тергөө стадиясында. Урматтуу маалымат массалык каражаттын өкүлдөрү, мен статистикаларды үстүртөн келтирип атам. Эгер бул укук коргоо органдары, прокуратура органдарына карата эгер толук маалымат алабыз десеңиздер, прокуратуранын сайтында статистикалардын баардыгы көрсөтүлүп турат. Биз квартал сайын жайгаштырабыз, толук жыйынтыгы да ошол жерде, так маалыматтын баары бар. Коррупция жана кызматтык кылмыштар боюнча 2020-жылы укук коргоо органдары тарабынан кызматтык жана коррупциялык иштер боюнча 3229 сотко чейинки өндүрүш иштери катталган. Алардын ичинен 398 кылмыш иши соттук кароого жиберилген, калганы тергөөдө. Баса белгилеп кетүүчү жагдай, жаңы кодекстерди ишке киргизүүдөн кийин бул көрсөткүчтөр 58%га төмөндөгөн. Сотто мамлекеттик айыптоону колдоо иштери боюнча 2021-жылы биринчи инстанциядагы соттор тарабынан жалпысынан 8036 кылмыш иши 9918 адамга карата каралган. Апелляциялык тартипте 3051 кылмыш иш, бул 3556 адамга карата. Кассациялык инстанцияда 745 кылмыш иши, бул 967 адамга карата каралган. Кылмыш сот өндүрүшү багыты боюнча чоң өзгөрүүлөр болууда. Кыргыз Республикасы эгемендүүлүктү алгандан бери прокуратура органдары соттук териштирүүлөрдө бир гана айыптоо багытында мамлекеттик айыптоону колдоп келген. Ал эми бүгүнкү күндө мыйзамдын үстөмдүгүн, ошондой эле инсандын, коомдун жана мамлекеттин мыйзам менен корголуучу кызыкчылыктарынын сакталышын камсыз кылуу максатында соттук териштирүүдө айыпкерлерге угузулган айыбы далилденбесе, анда мамлекеттик айыптоочу айыптоодон баш тартуусу керек. Бул жыл башынан коюлган тапшырма болчу. Ошол тапшырмалардын негизинде, бул мыйзамдын талабы, Жазык процессуалдык кодекстин, сиздерге маалым. Бул багыт боюнча 2020-жылы 12 кылмыш боюнча 16 адамга жана бир жорук иш боюнча бир адамга карата мамлекеттик айыптоочулар айыптоодон баш тартышкан. Бул көрсөткүчтүн азыр 12 кылмыш бир жыл ичинде аздыгы, бул тергөөнүн сапаттуулугунан, соттун адилеттүүлүгүнөн ушундай болду дегенде мен алысмын. Албетте, мурунку прокурорлордун дагы, биздин мурунку тажрыйбадагы талап башка болгондуктан, азыр көнү процесстери жүрүүдө. Азыр ар бир сотко катышкан прокурор айыпкерге күнөөсү далилденсе, далилденгенде жаза сурайт, далилденбесе айыптоодон баш тартуу биз талаптарын коюп атабыз. Албетте, тилекке каршы, кемчилдик бар, толук ишке аша элек, бирок иш жылды, мына көрсөткүчтөр бул жылда байкалды. Ошол эле учурда эгерде сот мыйзамдарынын талаптарын сактоо менен актоо өкүм кабыл алса, анда прокурорлор тарабынан негизсиз сунуштарды келтирүү практикасы токтотулуп, 2021-жылы 41 кылмыш боюнча 46 адамга жана сегиз жорук иш боюнча сегиз адамга карата кабыл алынган актоо өкүмдөрүн, алардын мыйзамдуулугу боюнча прокурорлор тарабынан корутундулар түзүлгөн. Ишкерлердин укуктарын коргоо. Жыл башынан эле ишкерлердин прокуратура органдарына кайрылган учурлар көбөйүүдө. Ошондуктан башкы прокуратурада ишкерлердин укуктарынын жана экология чөйрөсүндөгү мыйзамдардын сакталышын көзөмөлдөө башкармачылыгы түзүлдү. Жаңы түзүлгөн башкармалык тарабынан 2021-жылы бизнеске ар кандай негизсиз тоскоолдуктар тууралуу 385 кайрылуу каралып, Алардын 103ү кайрылуу боюнча ишкерлердин укуктары калыбына келтирилди. Учурда ишкердикти, бизнести колдоого жана мамлекеттик органдар тарабынан алардын мыйзамсыз текшерүүлөрүнө бөгөт коюу максатында текшерүүлөрдү каттоо тууралуу жаңы жобонун долбоору иштелип чыгып, макулдашуу стадиясында турат. Тергөө башкармачылыгынын ишмердүүлүгү. Сиздерге белгилүү болгондой, 2020-жылдын ноябрь айында Башкы прокуратуранын тергөө башкармачылыгы түзүлүп, 1-декабрдан тартып иштеп баштады. 2 айдын ичинде тергөөчүлөр тарабынан жалпы 51 кылмыш иши өндүрүшкө алынып, тийиштүү тергөө аракеттери жүрүүдө. Бул иштер боюнча тергөөдө 31 адамга карата айыптар угузулуп, тогуз адамга карата эл аралык издөө жарыяланган. Тергөөнүн жыйынтыгы менен тогуз иш соттук кароого жиберилип, анын ичинен беш иш боюнча соттон айыптоо өкүмдөр чыгарылды. Көрүлгөн, бул жерден баса белгилеп айтсам, биздин жаңы жана кодекстер боюнча 2 айлык мөөнөт, 1 айлык мөөнөт боюнча кылмыш иштерин тергөө талап, мыйзамдын талабын аткарууда. Мына, акыркы ушу 1 ай, 1,5 айда өндүрүшкө кабыл алып, тергөөчүлөр тарабынан сотко жиберилип, бүгүнкү күндө өкүмдөр чыгып атат. Бул адам укугун коргоо, жабырлануучунун укугун сактоо, көп багыттарды камтыйт да. Мына, иштердин алгачкы бир жакшы жыйынтыгы деп баса белгилесем болот. Көрүлгөн тергөө аракеттеринин натыйжасында 63 225 000 сом өлчөмүндө акча каражаты өндүрүлүп, мамлекеттин эсебине кайтарылган. Бул көрсөткүчтөрдү мындан ары да жогорулатуунун үстүндө иштейбиз. Бул ушу 2 ай, 1,5 айдын аралыгындагы жумуш. Бул багытта аткара турган көп иштерибиз бар. Алардын ичинде тергөөчүлөрдүн кесипкейлигин жогорулатуу алгачкы максаттарыбыздын бири. Прокуратура органдарында санариптештирүү багытында бир жылдын ичинде көп жумуштар аткарылды. Алсак, прокуратура органдары өлкөдөгү санариптештирүү боюнча мамлекеттик программалардын алкагында кылмыштардын бирдиктүү реестри, автоматташтырылган маалыматтык системасы жана мыйзамдарга ылайык кайра иштелип чыгып, республика боюнча укук коргоо органдарынын ар бир кызматкери окутуудан өткөрүлдү. Бүгүнкү күндө баардык кызматкерлер системага каттоо жана иштин кыймылы боюнча маалыматтарды киргизишет. Аталган системанын ички модулдары, убактылуу кармоочу жай системасы иштелип чыгып, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгында пилоттук режимде иштетилүүдө. Бул иштин жыйынтыгы бизге кармалган жарандардын укуктарын сактоо боюнча онлайн режимде көзөмөл жүргүзүүгө шарт түзөт. Жаңы кодекстер Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынгандан кийинки аралыкта бузуулардын бирдиктүү реестри системасы биз тараптан кайрадан толук иштелип чыгып, 19 мамлекеттик органдардын кызматкерлери окутулду. Бул система административдик процесстин айкындыгын камсыз кылып, айып пулдардын төлөнүшүн жогорулатат. Аталган система аркылуу кызмат адамдары тарабынан түзүлгөн ар бир протоколду, ал боюнча салынган айыпты жана айыптын төлөнгөнүн көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк түзөт. Белгилей кетсем, Башкы прокуратура бузуулардын реестрин колго алгандан кийин системада төлөм жүргүзүлгөн протоколдордун саны көбөйгөн. 2020-жылы Ички иштер министрлигинде төлөнгөн айыптардын суммасы 60 миллион сомду түзсө, Башкы прокуратуранын карамагына өткөндөн кийин 854 миллион сомду түздү же 254 миллион сомго ашык айып өндүрүлгөн. Бул жагдай салынган айыптарды жаап жашыруудан коргоочу система болуп калды. Прокуратура органдарында электрондук документтерди жүгүртүү системасы толук көлөмдө ишке киргизилди. Биздин системанын платформасы башка укук коргоо жана мамлекеттик органдарда колдонулууда. Юстиция министрлигинде ушул системанын платформасынын негизинде пробация маалыматтык системасы ишке ашырылды. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын соттолгондордун маалыматтык базасы системасы иштелип чыкты. Мамлекеттик соттук эксперттик кызматында ведомстволук система иштелип чыгууда. Системаларды иштеп чыгуу үчүн Башкы прокуратуранын алдында атайын укук мекемеси түзүлгөн. Келечекте системалардын иштеп чыгуусу аяктаганда кагаз түрүндө отчетторду тапшыруу токтотулат, отчеттуулук толук автоматташтырылат жана электрондук кылмыш иш ишке киргизилет. Ошондой эле маалыматтарды эффективдүү алмашуу жана колдонуу максатында башка мамлекеттик органдардын системалары менен интеграциялоо планда бар. Укуктук санариптештирүүнүн алкагында электрондук кылмыш ишин жүргүзүү тергөө органдарынын иштерин бир кыйла жеңилдетмекчи. Учурда бюрократиялык системадан айырмасы тергөө менен тыгыз байланышта иштөөгө, электрондук документ алмашууга жана адамдык фактордон келип чыккан катачылыктардын санын төмөндөтүүгө алып келет. Мындан тышкары, Башкы прокуратуранын расмий сайты жаңыланып, кылмыштуулуктун абалы боюнча статистикалык маалыматтар жайгаштырылды. Жарандардан арыз даттанууларын жеринде кабыл алуучу онлайн кабылдама жана мобилдик тиркеме иштелип чыгып, ишке киргизилди. Бул системаны ишке киргизүү үчүн чет өлкөлөрдүн тажрыйбасын изилдейбиз. Жакын арада биздин кызматкерлер Казакстан Республикасына барып, тажрыйба алмашууда. Биздин санариптештирүү системабызга жогору баа берилди. Аталган системалар аркылуу кылмыш иштери жана укук бузуулар иштери боюнча ачык айкындык, маалыматтарды ыкчам түрдө алуу жана башка мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Кыскача айтсам, электрондук системалар жакшыруу фактыларын жоюп, отчеттордун аныктыгын камсыз кылды. Системаларды ишке киргизүү жарандардын укуктарын коргоого багытталган. Кадрдык саясат боюнча прокуратура органдарында ич ара тазалануу жүрүп жатат. Коррупциялык көрүнүштөргө жол берген, мыйзамдарды бузган кызматкерлерден арылышыбыз керек. Бүгүнкү күндө андай кызматкерден арылып жатабыз. Бир нече кылмыш иштери бар, камакта отургандар бар. Өздөрү күнөөсүн тартиптик моюндарына алып, кызматтан бошогондор бар. Биз биринчи орунда башкы көзөмөл органы катары өзүбүздүн кадрдык тартип, прокурордун жүрүш турушун оңдоо боюнча эч кандай ийгиликке жетпейбиз. 2021-жылы кызматтык милдеттерин аткарбагандыктары же талаптагыдай эмес аткаргандыктары жана прокуратура органдарынын кызматкеринин кадыр баркын кетирүүчү жосундарды жасагандыктары үчүн 370 кызматкер тартиптик жоопкерчиликке тартылышты. Кадрлардын ичинде жаңылануу болбосо, биз жогоруда коюлуп жаткан талаптарга жетише албайбыз. Учурдан пайдаланып, кечээ жакында болуп өткөн сынактын жыйынтыгын айта кетейин. Башкы прокуратура тарабынан 2020-жылдын 11-январына чейин 1308 талапкердин документтери кабыл алынып, комплекстүү медициналык күбөлөндүрүү, компьютердик тестирлөө жана эссе жазуу сыяктуу конкурстун баскычтары өткөрүлдү. Бүгүнкү күндө 317 катышуучу ийгиликтүү өтүп, түзүлгөн графикке ылайык 2022-жылдын 14-февралынан тартып сынактын кезектеги баскычы маектешүүгө катышышат. Сынакка эссе жазуунун жыйынтыгы менен тийиштүү босого 10 балл албай калган катышуучулар алган баалары менен макул эместиги тууралуу арыз менен кайрылып жатышат. Бул арыздар Кыргыз Республикасынын Башкы прокуратурасынын Жогорку аттестациялык конкурстук комиссиясы тарабынан каралып, тийиштүү чечим кабыл алынгандан кийин кошумча билдиребиз. 2022-жылдын 1-январынан тартып кызматкерлердин айлык маяналары көбөйүп, мурдага караганда прокуратура кызматкерлеринин социалдык абалы бир кыйла жакшыра баштады. Бул аракеттер коррупцияга каршы күрөшүүгө чоң оболго түзөт деп терең ишенем. Мыйзам долбоорлорун демилгелөө укугу боюнча айтып кетсем, былтыркы жылы сиздер күбө болгондой, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан кылмыш жаза процессуалдык укук бузуулар жөнүндө кодекстери жана прокуратура жөнүндө конституциялык мыйзам жаңы редакцияда кабыл алынып, 2021-жылдын 1-декабрынан тартып иштей баштады. Баарыңыздар билесиздер, өлкөдө 2012-жылы башталган соттук укуктук реформанын натыйжасында жарандык жана жазык укуктук карым катнаштарды жөнгө салган мыйзам актылары кабыл алынып, укук коргоо органдары, адвокатура, эксперттик коомчулук жана жарандар тарабынан олуттуу сынга алынгандыгына карабастан, 2019-жылдын 1-январынан тартып ал кодекстер мыйзамдуу күчүнө кирген. Аталган мыйзамдарда кемчилдиктер жана карама каршылыктар укук коргоо органдарынын жана сот бийлигинин ишине терс таасирин тийгизип, айрым учурда гумандаштыруу деген лозунг менен киргизилген жаңы ченемдер кылмыштуулуктун өсүшүнө, кылмыштан жабыр тарткан адамдардын укуктарынын корголбой калышына, сотко чейинки өндүрүштүн конкреттүү мөөнөттөрүнүн, ошондой эле алдын ала текшерүү институтунун жоктугу, тергөө негизсиз созулуп, жыйынтыгынан калк арасында укук коргоо системасына ишенбөөчүлүктөр көбөйгөн. Кыргыз Республикасынын Бузуулар жөнүндө кодексинде жалпы кызмат адамдарынын жоопкерчилиги институту, Ошондой эле мыйзамдарды аткарбоо үчүн жоопкерчиликти караган ченемдер каралбай, көз жазымда калып кеткен. Ал эми мурдагы административдик жоопкерчилик жөнүндө кодекс күчүн жоготкон. Натыйжада жарандардын укуктарын коргоого багытталган бул тармактагы прокурордук көзөмөл менен эле чектелбестен, бул кодекстин кемчиликтери жалпы прокурордук көзөмөлдүн натыйжалуулугуна жана прокурордук чара көрүү актыларынын жетиштүүлүгүнө, алдын алуу профилактикалык маанисине терс таасир тийгизген. Мындай укуктук кризистен чыгуу максатында өлкө башчысынын жарлыгынын негизинде эксперт топ түзүлгөн. Башкы прокуратуранын кызматкерлери эксперттик жумуш топтун курамында тыгыз иштешип, аталган кодекстерди көптөгөн укуктук карама каршылыктарды, боштуктарды жоюп, калыбына келтиришти. Мындан тышкары, коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу жана коррупцияга каршы аракеттенүүдө жаңы механизмдерди, багыттарды киргизүү үчүн башкы прокуратура тарабынан коррупцияга каршы аракеттенүү, физикалык жактардын активдерин ыктыярдуу декларациялоо жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясы иштелип чыгууда. Ошондой эле колдонуудагы мыйзамдарды антикоррупциялык экспертизадан өткөрүү жөнүндө колдонмо иштелип чыгып, бүгүнкү күндө ишке киргизилди. Мамлекеттик органдардын коррупцияга каршы чогуу аракеттеринин эффективдүүлүгүн жогорулатып, координациялык кеңештин чечимдерин милдеттүү түрдө аткарылуусун караган жаңы жобо иштелип чыгып, колдонууга киргизилди. Мен жогоруда токтолуп кеткен жаңы кодекстердин ийгиликтерин проценттери менен сиздерге айтып бердим, бүгүнкү күндө жетишилип аткан жактары. Экинчиден, прокуратура тарабынан мыйзам демилгелөө укугу бар бизде, билесиздер. Ошонун алкагында коррупцияга каршы аракеттенүү, анан физикалык жактардын активдерин ыктыярдуу декларациялоо мыйзамын кайрадан иштеп чыгып жатабыз. Бул мыйзам иштеш үчүн биз мурунку кабыл алынган мыйзамдар боюнча да анализ жүргүздүк. Аталган мыйзам 2007, 2009, 2014-жылдары, анан 20-жылы кабыл алынган экен. 2014 9000 адам ыктыярдуу декларация кылыптыр, ал эми 20-жылы болгону төрт адам. Демек, мыйзам иштебеген да. Бүгүн ал мыйзамды иштетүү да мезгилдин талабы болуп атат. Анткени өзүңүздөр билесиздер, көптөгөн акча каражаттар сыртта өзүбүздүн жарандар аркылуу да кирбейт, мамлекетте көп каражаттар иштебейт. Буну иштетип, элге ачык айкын алып чыгыш үчүн азыр аталган мыйзам долбоорун биз жеткире иштеп, коомчулук менен чогуу, андан кийин Жогорку Кеңешке сунуштайбыз. Ал эми координациялык кеңеш боюнча өзүңүздөр билесиздер, бул формалдуу түрдө бир нерсе, бир нече талап коюлуп, өткөрүлүп, жыйынтыгы чыкпайт эле. Биз азыр максат койдук. Былтыр бир гана жолу өткөрүп туруп, натыйжа болбогондон токтотконбуз. Көптөгөн иш аракеттер жүргүзүп, жоболорду иштеп, март айынын башында, кудай буюрса, өткөрөбүз деп турабыз. Координациялык кеңеш мындан кийин жалпы маселелер боюнча каралбайт. Бир министрлик боюнча алар же болбосо бир мыйзамдын аткарылышы боюнча же бюджеттин аткарылышы боюнча бир маселени алып туруп, ошонун алкагында биз иликтеп чыгып, аны кемчиликтерин таап, жетишкендиктерин белгилеп, эртең ошол боюнча чара колдоно турган кылып өткөрүүгө ниеттенип, аракеттенип жатабыз. Кудай буюрса, буну ишке ашыра алабыз. Прокуратура органдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоо. Административдик имараттардын эскилиги жетип, союздан калган имараттарга кызматкерлер батпай, бир кабинетте үчтөн, төрттөн отуруп иштөө абалга жеткен. 2020-жылы башкы прокуратуранын тергөө башкармачылыгынын имараты баланска алынып, капиталдык ремонттон өтүп, тергөөчүлөргө шарт түзүлдү. Баткен аскер гарнизонунун кызматкерлери үчүн сегиз батирлүү кызматтык турак жай жана административдик имарат, Талас областтык прокуратурасынын административдик имараты жана 36 батирлүү кызматтык турак жай. Бул жерге обл прокуратура, Талас шаары, Талас району, Бакай Ата райондорунун кызматкерлери жайгашат. Кочкор райондук прокуратурасынын административдик имараты жана жети батирлүү турак жай, Кемин райондук прокуратурасынын кызматкерлерине беш батирлүү кызматтык турак жайдын курулушу башталып, аяктоо алында турат. Биз имараттарга, анан кызматкерлердин турак жайына көңүл бурган себебибиз өзүңүздөргө маалым. Эмгек маяна аз өлчөмдө эле, алар турган квартирага төлөмдөрүн төлөгөндөн кийин. Бир айлык жашоосу кыйынчылыкта болгондо. А биз эгер коррупция менен күрөшөбүз, мыйзамды өз деңгээлинде надзор кылабыз десек, сөзсүз түрдө жашоо шартын биринчи кызматкерлер түзүшүбүз керек экен. Ошол максатта быйыл көптөгөн иш аракеттер жүрдү. Эми үстүбүздөгү жылы дагы бюджетке бекиттирдик. Кудай буюрса, көптөгөн азыр бул докладда кошулбаган имараттар, турак жайлар салынат. Жылдын жыйынтыгында билдиребиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Берилген маалыматтар ушул. Эгерде сиздерди кызыктырган суроолор боюнча болсо, жооп берүүгө даярмын. Чоң рахмат. Эми кийинки сессиябызга өтөбүз, суроо жооп деген сессия. Жана ага чейин сүйлөшүп алганыбыздай, тартиби боюнча кол көтөргөн журналистке сөз беребиз. Анан сураныч, бир суроону кайра кайталабасаңыздар. Азыр биринчи анда жигерден баштап берели да. Григорьевич, у меня к вам несколько вопросов. Тааныштырып туруп, анан баштайлы. Меня зовут Аида Джумашева, 24. Бирден суроо, бирден суроо, анан саат жана сүйлөшкөнбүз, бир саат убактыбыз бар, саат 12. Прокомментируйте, пожалуйста, уголовные дела по «Кактус Медиа», по «Кактус Медиа» и по резонансным делам в отношении Алирбека Абджалиева, Адахана Мадумарова и в части финансовой пирамиды, где фигурирует дочь заместителя главы Верховного суда Айнаш Токпаевой. Спасибо. «Кактус Медиа» боюнча берген сурооңуз жанагы чек ара маселеси боюнча билдирген, козголгон кылмыш боюнча сурап атасыз да, э? Не считаете ли это давлением, например, на СМИ? Мен тереңирээк түшүндүрүп туруп сурооңузга жооп берейин. Бул аталган кылмыш козголгон бизден 1-май райондук прокуратурасы тарабынан. Бишкек шаардык прокуратурасы бүгүн тергөө амалдарын жүргүзүүдө. Экспертиза чыгаруу үчүн, менимче, токтом дайындалган, жооп бүгүнкү күндө алына элек. Ал жерде кыргыз мамлекети биринчи ок атты деген маалымат болгон да. Бул эми өзүңүздөр билесиздер, эки мамлекеттин ортосунда чек ара боюнча бүгүн олуттуу маселе бар, көйгөй. Журналистпи, жөнөкөй жаранбы, мамлекеттик кызматкерби, бул маселелер боюнча деги эле мыйзам бузуу боюнча бирдей жооп бериш керек. А эгерде журналисттерге ушу «Кактус Медиа» сыяктуу аракеттерине баа берсек эле сөз эркиндигин чектөө болсо, мен ойлойм, бул негизи туура эмес да. Ал жөнүндө сөз эркиндигин чектөө деген бизде ойдо болгон жок. 1-май райондук прокуратурасы өздөрүнүн функционалдык милдетин аткарып, бул ишти козгоду. Бүгүн тергөөсү жүрүп атат. Эгер тергөөдө далилденип, экспертизалар бере турган болсо, обязательно жоопко тартылат сөзсүз түрдө. А эгерде кылмышы далилденбесе, биз анда кыскартуу жолго барабыз. Бул «Кактус Медиа» боюнча. Ал эми Алиярбек Абжалиев боюнча маалыматты берип койсоңор. Алиярбек Абжалиев менен кошо дагы кимди сурадыңыз? Адахан Мадумаров. Адахан Кимсанбаевич боюнча бир эле Адахан Кимсанбаев эмес, өзүңүздөр билесиздер, чек ара боюнча бул жанагы 275 метрди арендага алуу маселеси боюнча эки комиссиянын курамын Адахан Кимсанбаевич Улуттук коопсуздук кеңешинде жетектеп турганда эки жолу барып жолугуш өткөргөн экен. Андан кийин Транспорт министрлиги Чудуновдун распоряжениясы менен барып жолугуш өткөргөн. Бул протоколдордун баардыгына биз бүгүн юридикалык баа берип атабыз. Өзүңүздөргө маалым, тергөөгө чакырылганда кандай чыгып кетет, билбейбиз. Тергөөгө адам бара электе эле маалымат каражаттарына чыгып калып атат, ким суралып атат, ким кантип суралып атат. Бүгүн баардыгы суралып, юридикалык баа берүү алдында турат. Себеби ал жерде чоң мамлекеттин кызыкчылыгы турат да. Бул дагы мыйзамдуу өз баасы берилет. Мына Алиярбек Абжалиев боюнча. Так, Алиярбек Абжалиев боюнча кылмыш барбы, мага тактап берсеңиздер. Ал эми Токпаев боюнча, финансовый пирамида боюнча башкы прокуратурага 100дөн ашык жарандын арызы менен арызы кайрылган. Бул мен азыр цифралар так эсимде жок, 150, 500 миң доллардан ашык бүгүн мамлекеттик чыгым болду. Пирамида боюнча Украинанын жарандары Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстанга качкан экен. Ошол жерде Токпаеванын кызы. Алардын офисинде үч Кыргызстандын жараны иштеген экен. Ошо башка пирамида боюнча кызыктырып, ишендирип, бул сөзсүз түрдө пайда табасыңар деп. Ошонун алкагында келтирилген чыгымдардын негизинде бүгүнкү күндө иш козголуп, тергөөдө. Менин маалыматым боюнча, Токпаеванын кызы бүгүн камакта болуш керек, камакта, 2 айлык камакта. Тергөө аракеттери жүрүп атат. Бирок өзүңүздөр билесиздер, пирамида боюнча юридикалык баа бериш тергөө органдарына аябай кыйынчылыкка турат. Себеби уюштурган адамдар чет өлкөнүн жарандары. Биз аларды кармап калганга мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок, себеби арыз каттап, иш козгоп, аларды текшерип баштаганда чыгып кеткенине 15 күндөн ашып кеткен экен. Алардын бир жараны Өзбекстанда бүгүн камакта отурат. Биз каттарды жөнөтүп, өзүбүздүн бар эл аралык келишимдердин негизинде сурак кылууга же бизге убактылуу берип турууга аракеттер жасап атабыз, бирок ал, тилекке каршы, азырынча жыйынтык жок. Адвокат говорит, что там еще среди пострадавших ваша сестра, да? Менин эжем дагы Ошто менчик өзүнүн клиникасы бар, бир 15 койкалуу. Иштеткенине 15 жылдан ашып кетти. Ал дагы өзүнүн уулу менен барып жазылган экен. Чыгым бир 30 000 доллардан ашык жазылып, пайда таап жазылып алган экен. Бүгүнкү күндө маалыматтар чыгып, иш козгогондо мен өзүм жеке кайрылып айттым: арыз жазыңыз, эгер өндүрүлүп калса, жана чыгым кайтарылып калат десем, бүгүнгө чейин арыз жазган жок, себеби немесин, чыгымды өндүрүп алганга көз жетпейт деп. Ал эми көз жетпесе дагы, бизге чара колдонуп бергиле деген жарандар бүгүн каалаган, бүгүнкү күнгө чейин арыз токтой элек. Арыз келип түшүп атат, каттап атабыз. А ким күнөөлүү, ким уюштурган, биздин жарандар эмне себептен? Алардын 15 күн мурун телефон сүйлөшүүлөрүн уккан экен, Кыргызстандан чыгып кеткиле, иштерди токтотобуз деп. Ошону билип туруп да жана офистеги адамдар кайрадан кыргыз жарандарын жаздырышкан да. Ошол себептен бүгүн тергөө аракеттери жүрүп атат. Так, Абжалиев боюнча. Абжалиев боюнча мен азыр так маалыматым жок. Ага карата козголгон, менимче, мыйзамсыз байыы боюнча болсо керек. Кылмыш кыскарыптыр, эмне негиздер экени маалымат жок. Кызыксаңыз, биз сизге бул конференциядан жазуу жүзүндө берем мен. Маалымат тактасаңар. Рахмат. Дагы кимде суроо? Бериңиз. Кундуз Кызылжарова, Азаттык радиосу. Айрым саясатчылар эмесине, кылмыштык курамы жоктугуна карабай, саясий негизде же жөө менен камалып жаткан коомчулукта айтылып келатат. Анан башка көзөмөл органы катары укуктуулукту, акыйкаттыкты, мыйзамдыкты мындай сактаган орган катары эмне үчүн мындай нерселерге жол берилип жатат? Так айтсаңыз, факт менен кайсы ошондо кылмыш боюнча айтып атасыз? Буга чейин кармалган Жеңиш Молдокматов болобу же болбосо Алмаз Сарбаев болобу жана ошол башка саясатчыларда мындай кылмыштын курамы жок деп алар айтат, коомчулукта айтылып келатат. Эмне үчүн камалып жатат, эмне үчүн башкы көзөмөл орган катары буларга жол берилип? Анан интернетте пикир жазгандарды мындай бийликти күч менен басып алуу катары баалап, аларды камалып жатышы. Ошол эле, мисалы үчүн, Мирлан Мураимов тууралуу, бул эмне болот эми? Эмне үчүн пикир жазгандар үчүн алар камалып жатат? Туурабы ошол? Кылмыш иштердин мөөнөттөрүнүн өтүп кеткени боюнча, Сарбаев боюнча мөөнөтү өтүп кеткендиги боюнча кылмыш иштерди эгер так айтсаңыз, мен ар бирине жооп бергенге даярмын. Анткени Кылмыш жазык процессуалдык кодексинде 27-берене, бул жерде так талаптар бар. Кылмыш козголо элек болсо, ал кылмыш козголууга жатпайт, козголгон болсо, кыскарыш керек. Эгерде козголгон кылмыш болсо, тергөөдө кылмыш, өндүрүштө иш болсо, ал эгерде ошол күнөөлүү тараптар өздөрү кыскартып, мөөнөт боюнча кыскартууну өтүнбөсө, ал тергөөсү уланат кадимки тартипте. Андан кийин сотко барат, сотто кадимкидей тартипте уланат. Андан кийин сот ошо актоо же айыптоо өкүмүн чыгарат, ал кылмыш жоопкерчилигинен бошотуу менен. Бул мыйзам бар, бул мыйзам боюнча биз бир да чекитин буза элекпиз. Жеңиш Молдокматов боюнча менин маалыматымда октябрь окуялары боюнча мунун баардыгын окубайын, өзүңүздөр билесиздер. 20-жылдын 6-октябрында. Андан кийин 26-майында Жеңиш Молдокматовго карата 264-берененин биринчи бөлүмү менен массалык башаламандыктар менен шектүү катары кармалган. Бүгүнкү күндө азыр үй камагына чыкты. Бул Жеңиш Молдокматовдун күнөөсү бар же жок, күнөөсү жок эле камакта жатат деп, бир эле Жеңиш Молдокматов эмес, мына Сарыбаев, бир нече жана башка адамдар деп айттыңыз. Буга тергөө баа берет. Эгерде күнөөсү жок камап, күнөөсү жок кармаса, биз айыбын угузуп, сотко жиберүүдө прокурор окуп, кол коет, ошондо юридикалык баа беребиз. Бүгүн тергөөсү бүтүп, бизге келип, сотко жиберүү боюнча бул мына Сарыбаевдер боюнча келе элек, ошондуктан баа бере элекпиз. Ал эми Жеңиш Молдокматовдун бир эпизод боюнча сотто бүгүн каралып жатат, туурабы? Ага соттор юридикалык баа берет. Эгер күнөөсү жок болсо, актайт. Ошол жерде мен жогоруда өзүмдүн докладымда айтып кеттим: катышкан прокурор эгер күнөөсү башаламандык боюнча же кайсы фактысы боюнча тартылганы боюнча күнөөсү далилденбесе, айыптоодон баш тартат. Эгерде мыйзамсыз баш тартпаса, ал боюнча да жаза колдонулат. Бизде бул боюнча мына талапты күчөтүп атабыз. Өзү коюп, күнөөлүү деп сураган, пренияда сураган сөз үчүн прокурор сөзсүз түрдө мыйзамдуулукту караш керек да. Эгерде мыйзамсыз сураса, ага жооп бериш керек. Эгерде сот мыйзамсыз актаса, ага сунуш келтириш керек. Сот мыйзамдуу актаса, бирок прокурор мыйзамсыз сунуш келтирсе, буга да жооп бериш керек. Бул талапты коюп, мен башында статистиканы айтып кеттим. Бул боюнча чаралар сөзсүз көрүлөт. Мисалы үчүн, сот мыйзамсыз жоопко тартты деп, бир прокуратура ушундай бир иштерди карадыбы? Сот мыйзамсыз жоопко тартуу боюнча прокуратура бүгүн иш карай элек. Бул суроону парламентте да берип жүрөт, сиздер берип атасыздар. Эгерде мыйзамсыз жоопко тартылдым деп жаран кайрылган болсо, биз албетте юридикалык баасын беребиз. Бүгүнкү күндө мыйзамсыз жоопко тартылдым деп жарандардын кайрылган фактысы боюнча, менимче, кылмыш иши жок. Республика боюнча каттала элек андай кылмыш. Экинчи суроо. Экинчи сурооңуз Мирлан Ураимов боюнча. Мирлан Ураимов кечинде козголгон ишпи? Так, Ураимов Мирлан, бул социалдык тармактардын биринде комментарий жазган экен, туура сиз айтасыз. Ал боюнча бүгүнкү бийликти алмаштырыш керек, президенттин наамына, улуттук коопсуздук кызматынын төрагасынын наамына баягындай аттарды коюп, чакырыктарды жасаган экен. Бул боюнча улуттук коопсуздук кызматы 278-берененин үчүнчү бөлүгү менен кылмыш козгоп, кечинде убактылуу жайга киргизиптир. Мыйзамдуулугу боюнча прокуратура бүгүн карайт. Ал бул чакырыкты экспертиза алындыбы, алынганда козгоду, мына азыр бизде такталып атат, түндө болгон иш да. Бул боюнча мыйзамды карайбыз. Сиз туура айтып атасыз, бир эле жамандап коюу боюнча албетте кылмыш козгогон туура эмес. Бирок жамандагандын ою аракеттик, аракетсиздик дейт, билесиздер, кылмыштын курамы. Эгерде оюн түпкүрүндө чакырык же бир чындап мамлекет коопсуздугуна шек келтире турган кандайдыр бир аракеттер болсо, сөзсүз түрдө жооп бериш керек. Бул жаңы кармалыптыр. Козголгон кылмыш боюнча биз көзөмөл жүргүзөбүз, аны көрөбүз, мыйзамдуу, мыйзамсыз экенин. Ошол эле Курсан Асанов жөнүндө да кошумчалай кетсеңиз. Ал айтып атат, 5 жолу экспертиза кылдык жанагы бийликти басып алуу боюнча депчи, анан бешөө тең ушул атайын монтаждалган деп чыгып атат деп. Так, Курсан Асанов боюнча бул 19-жылдын 7-8-августунда Кой Таш айылында болуп өткөн массалык башаламандыктар боюнча менин бул фабуланы сиздерге толук окубайм, баардыгыңыздар билесиздер. Бул боюнча жанагы Разаковдун чыккынчылыгы деген аракеттери боюнча бир эки фактысы боюнча жоо айыптары угузулуп, бунун баардыгы соттук кароого жиберилген. Бүгүнкү күндө 22-жылдын 19-январына чейин 70 соттук отурум болуптур, бирок жыйынтыгы чыга элек да. Бул боюнча биз качкан прокурорлорго талап коюп атабыз, албетте соттордон да суранып атабыз: ушундай саясий, коомчулукту кызыктырган кылмыш иштер боюнча тез жыйынтык чыгарбай атышат да. Эми кандай мааниде билбейбиз, жыйынтык чыкпай атат. Сот юридикалык баа берет. Ким? Мен эки суроом бар да. Биринчиси ушул кодекстер боюнча. Мурункусу, билесиз, 31 миллион еврого чейин жазылды эле да. Анан эми анда ушул. Түкүрүккө чейин айып коюлду, айыптарды карап аябай резонанс жараткан. Анан кийин кайра ушу жазылып ишке кирди. Буга канча каражат кетти? Кыска эле жооп берсеңиз болот. Анан экинчи дагы бир суроом бар да, ушул Ыбрайымов боюнча эми уктабай калган жокпуз, бирок ойлонто турган маселе да. Мисалы, мен Фейсбукта кенен чонон отурам да, каалашымча. Токотери өкмөт башчы, мисалы, мага Кадырбаевдин коргоо жагында арыз берсе болот, бирок бербейт да. Берсе деле, мисалы, мага өтө таасири жок, эл көрүп турат. Анан ушундай абалда, мисалы, жарандык активистке ушул иш козгоп атабыз, бир комментарий. Ошол эле кезде жалпы элди кемсинткен, кордогон, элдин калган бөлүгүн да, эми баарыбыз кыргызстандыктардын бир бөлүгүн бүтүндөй кордогон жанагы Фейсбук армия бар жалданган, аны баарыбыз эле билебиз. Ошолорго дагы ушундай тең караса болобу да баардыгында да? Комментарийди ким жазып атса, ошонун баарына да, мамлекеттин бүтүндүгүнө, бийликте отургандарга эле эмес, жалпы мындай өзүнүн маселесин айткан жарандарды кемсинтип, шылдыңдап, жердигине асылып, сүрөтүн чыгарып мазактагандарга дагы ошондой иш козгогон туура болобу деген ойдомун да. Кыска эле жооп күтөм. Рахмат. Мурдагы 19-жылы, сиздерге жакшы эле угулуп атабы микрофон? Начар угулуп атабы? Жакшы угулуп атат. Бул 19-жылы ишке кирген кодекстер боюнча 33 миллион евро чыгымдалган. Бул 33 миллион евро мамлекеттин каражаты эмес, бул эл аралык донорлордуку. Бирок мамлекет тарабынан да келишим мындай макулдашып түзүлгөн экен. Анан бюджетке отургузулуп, жанагы толук процедурасы кандай болгонун бүгүнкү чейин биз тактай элекпиз. Себеби биздин көңүлдү биз жаңы кодекстерге коюп, ушул кодекстерди кайра калыбына келтирели, жаңы жазалы деген максатта, өзүңүз билесиз, прокуратура демилгелеп, президенттин буйругунун негизинде эксперттик жумушчу топ түзүлүп, 68 адамдан, 3 ай күнү түнү иштешти, бир тыйын айлык эмгек маянасы жок. Ошол эми прокуратура кызматкерлери эмгек маяна алып атат, бирок башка коомчулуктан келген юристтер, окумуштуулар, практиктер, соттор, адвокатурадан келди, кызыккан жарандар, активисттер катышты. Ошолордун баардыгы күнү түнү бир тыйын албай иштеп берди. Биз аталган төрт кодекс, прокуратуранын конституциялык мыйзам боюнча мамлекеттен бир дагы тыйын, 33 миллион евро эмес, 33 тыйын дагы иштеткенибиз жок. Баардыгы бекер иштелди. 3 ай ошолор күнү түнү иштеп беришти. Анан, албетте, бизде кайсы эле Евросоюз жардам берип, обедтерин уюштуруп берип, андан кийин жанагы коомчулукка талкууга чыгарганга жардам беришти. Бирок биз эч кандай эл аралык талаптарды толук кодекстерде сактадык, адам укугун, эл аралык талаптарды сактадык, бирок башка тараптардын кызыкчылыгын киргизгенибиз жок. Кодекстерди бүгүнкү күндө кабыл алынды, 1-декабрдан ишке кирди. Мына, өзүңүздөр билесиздер, бул чоң эмгек болду. Анан ал боюнча дагы, менимче, өлкө башчысы эксперт топтун эмгегин баалайт деген ойдомун. Ал эми Ыбрайымов боюнча сиз эң туура бердиңиз. Ар бир айтылган сөз, жанагы ар намыска шек келтирген сөз үчүн, эгер туура эмес болсо, так эмес болсо, ар намысына шек келтирсе, биз жооп берүүгө милдеттүүбүз да. Коом, мыйзам баардыгына бирдей иштеш керек. Бир эле жана бийлик өкүлүнө мазактагандарды жоопко тартып, жеке адамдардын жашоосундагы мазактоолор болсо, ал жооп бербей калат деген түшүнүк болбош керек. Жеке адамдардын ортосунда мамиле, жеке адам кайрылса, биз карап беребиз. Ал граждандык тартипте, кылмыш тартибинде эрежелери бар, кандай жоопко тартылат, сөзсүз жооп бериш керек да. Мына, коомдо ой, мен өзүмдө да ой: маалымат массалык каражаттары бул төртүнчү бийлик деген чындык да. Сиздердин ооздон чыккан, сиздер билдирген маалыматтын баардыгы биздин жарандар кандайдыр бир деңгээлде чындык катары кабыл алат. Демек, сиздер мамлекеттин патриоту болушуңуздар керек да. Ар бир жазылган факт. Ар бир жазылган кемчилдик же жетишкендиктерди эгерде далилдеп, тактап алып жазсаңыздар, бул мамлекетке кошкон өтө чоң салымыңыздар болот эле да. Ал эми Ыбрайымов боюнча мен азыр эле айттым, тактайбыз. Эгер ошол эле бир эле билдирүү болсо, биз албетте кыскартууга аракет кылабыз. Эгерде ал билдирүүнүн артында бир нече да аракеттер болуп, кандайдыр бир кылмыш аракеттер болсо, албетте тергөө органдары жоопкерчилик өзүндө. Мен ойлойм, алар деле жөндөн жөн ушу бир билдирүү үчүн козгобойт да. Албетте, ага юридикалык баа берилет. Так. Урматтуу коллегалар, азыр жана мен үч колду көрдүм. Сиздин жана башында айтып кеткен убактыбыз чектелгенине байланыштуу бул журналист экинчи и жана Каныбек байке үчөө суроо берсе, ошо менен буюрса аягына чыгабыз. Жок, ай, шашпаңыз, эми башталды. Азыр баарын чакырып алып, анан бешөө менен кетип калсаңыз, шашпаңыз. Канча болду саат дагы? Нур каналынан Акылай Маратова. Сиз жогоруда айта кеттиңиз, ар бир адамдын кадыр баркына шек келтирсе, ал жооп бериш керек. Кыргызстанда мыйзам баарына бирдей иштейт деп ишендирип келесиздер. Министр Алымкадыр Бейшеналиев таластыктардын кадыр баркына шек келтирип, андан арты менен кечирим сурады. Бул деген мыйзамдын негизинде каралыш керекпи? Анын жоопкерчилиги, эгерде анын ордунда жөнөкөй жаран болуп калса, ага бир кандайдыр бир иш көрмөксүңөр да аракеттердичи, эмне үчүн ага колдонулган жок? Бул төртүнчү больница болуп аткан боюнча чырды өзүңүздөр билесиздер. Албетте, буну аткаруу бийлиги чечим кабыл алат, кимди кызматтан кетирет, кандай болот. Ал эми таластар боюнча шек келтиргөндүгүн биз сиздердей эле окудук. Шек келтирүү боюнча таластык жаранбы же сиздерденби маалымат түшкөн болсо, биз сөзсүз текшерүү кылабыз. Мына сиз азыр билдирдиңиз, биз жалпы көзөмөл иретинде бул сөздүн маанисине карап көрөбүз биз дагы. Мисалы, башка бирөөлөр жөн эле билдирген үчүн алып атат. Башка бирөөлөр жөн эле айтып койсо, жоопко тартылган жок факты. Мисалы, Ыбрайымовду деле Фейсбукка жазды деп алып барып атасыңар да, туурабы? Ал болсо билдирип атат, прям албаш керек деп. Атыңыз ким? Акылай Маратова. Акылай эжеке, мындай да, Ыбрайымовдун билдиргени боюнча Фейсбукка кирсеңиз, мен кечинде түнү саат 12де маалымат бердим мага тергөө бөлүмүнүн орун басары. Ошондо окудум, ал жерде айтылган сөздөрдүн мааниси, түшүнүгү такыр башка. Алымкадыр Бейшеналиев жана министр айткан сөздөрүндө бүгүнкү күндө ошондой таластарды кордогон болсо, биз текшерип берүүгө даярбыз дедим го. Арыз жазыңыздар, тиешелүү тарап жазса, эгер кимдир бирөөнүн ар намысын шек келтирсе, биз сөзсүз түрдө карап беребиз аны. Ал жерден биз ал министр экен деп аяп же коргоп атканыбыз жок. А чыгып кечирим сураганын да билебиз. Сөзүмдүн мааниси бурулуп калыптыр деп атат. Ошондуктан мына «Кактус Медиа» боюнча да прокуратура иш козгоду деп атпайсыздарбы. Биз ошону экспертизага бердик. Биз эми укук коргоо орган катары көз карашыбыз менен козгодук. А эксперттер, специалисттер эмне деп баа берет? Чындап ошондой маалымат мамлекеттин кызыкчылыгына каршы бере алса, биз анда кылмышты улантабыз. Ошондой эле тиешелүү эксперттер, адистер бул министрдин дагы сөзүнө баа бериш керек да. Баа берип, корутунду берсе, биз анан мыйзамдуу аракеттерди көрүп, юридикалык баа берсек болот. Ала Тоо 24 каналы, Айжан Амалдошова. Прокурорлордун айлык маянасы көтөрүлдү деп айтпадыңызбы? Анан айтып кеттиңиз дагы, коррупцияны кандайдыр бир деңгээлде азайтууга көмөк көргөзөт деп. Буга башкы прокурор катары канчалык деңгээлде кепилдик бере аласыз? Биринчи суроо. Экинчиси, биз мындай моюнга алгандай эле түшүнүп калдык, мындай коррупциялык иштерге бөгөт коет, демек, биз прокурорлордун арасында дагы коррупционер бар болчу деп. Канча прокурор кылмыш ишине тартылды ушу 2021-жылы? Рахмат, маанилүү суроо бердиңиз. Мен өзүмдүн маалыматымды айтып кеттим. Эмгек маянаны көтөрүү, биринчи кызматкерге шарт түзүү, бул мамлекеттин милдети болуш керек да. Эгерде кызматкер үй бүлөсүнө, өзүнө каражат жетпесе, ал мыйзамдуу толук 100% ушу өзүнүн жумушун гана аткарат. Аткарганын практикалык түрдө көрүп атабыз да, аткарбайт да. Эгерде үйүндө балдарына окууга жетишпесе, өзүнүн квартирада жашаганына жетпесе, биз мамлекет өзүбүз кандайдыр бир кызыкчылыкка түртүүгө жол берип коебуз да. Ошондуктан мен кепилди албетте бере албайбыз. Кепилди бир гана Кудай берет. Биздики ниет. Мен ниет кылып атам, бүгүнкү күндө биздин прокуратура кызматкерлеринин айлыгы бир айга эмгек маянасы жетет өзүнүн жашоосуна. Демек, биз талапты коюп, аны коркпой. Жазаласак жарашат да, анткени эмгек маянаң жетет, болду, колуңду таза карма деген сөз. Ал эми прокуратура кызматкерлеринин арасынан бүгүнкү күндө эки кызматкер бүгүн камакта. Бирөөсү, менимче, сотко кетти, кылмыш, бул Октябрь райондук прокурорунун орун басары. Экинчиси биздин башкы прокуратурада кадр башкармачынын прокурор отдел, ал дагы жерге байланышкан кылмыш иш боюнча бүгүн камакта отурат. Бул андан сырткары ушул жыл ичинде бизде көптөгөн прокуратура кызматкерлери менен биз коштоштук, анткени тартиптик жаза чектөө менен же кандайдыр бир кылмышты далилдейин десең, далилденбейт, бирок моралдык жактан ал кетишке туура келет да, тазалаш үчүн кетирген окуялар көп болду. Прокуратура системасында бүгүн мына кадр боюнча мен сиздерге айтып бердим, конкурс, резервке конкурстар жүрүп атат. Аны дагы биз мыйзам талабы боюнча болушунча идеалдуу десем да жарашат, өткөрүп атабыз. Билимдүүлөр гана өтүш керек. 1300 баладан бүгүн болгону 307, демек, 1000 бала бүгүн талапкер жыгылып атат. Жакын тааныш тартыш деген бул конкурста шек келбеш керек да, болбош керек. Ал эми бизде прокуратура системасында адистер бар да, оперативдик кызматкер эмес, бирок ошо прокуратурада райондон баштап башкы прокуратурага чейин бизде специалисттер иштейт. Ошолор 5 жыл, 6 жыл иштеген, ошо 5-6 миң, 7-8 миңден айлык алган, ушул ысык суугуна түшүнгөн адистер. Ошолордун баардыгын быйыл биз коллегиянын чечими менен тактап, алардын жүрүм турумун изилдөө менен жумушка, кызматка алдык. Биздин максатыбыз, алар жакшы эртең кадр болуп өсөт деген ойдобуз. Ал эми бүгүн резервди алгандардан буга чейин да резервке алынып келген, ал боюнча анализ жүргүздүк. Көпчүлүгү кандайдыр бир 20-30%ке чейин 2 ай, 3 ай жарым иштегенден кийин жумушун кайра таштап кетет экен, анткени прокуратурага келсе эле баары беш жыргайм деген ойдо болот экен. Келгенден кийин ал жумушка чыдап иштеш да өзүнчө маселе да. Ошондуктан биз кадр тандоого өзгөчө аракет кылып атабыз. Эмгек маянасын жетиштирүү берсең, талапты да кое аласың. Анан ал кызматкер эки ягын элеңдебей, ал өзүнүн каражаты жетип турса, жеп ичкенине, жашоосуна мыйзамдарды окуйт. А прокурор сөзсүз мыйзам окуш керек. Окубасаң, ал башка органдарды кантип мыйзамды көзөмөл кыласың? Ошондуктан талап чоң, аракеттер бар. Биздин ниетибиз, кудай буюрса, коррупцияны токтотобуз деген. Бүгүн прокуратурада мен ачык эле сизге айта алам, жумушка алуу, кызматтан кызматка көтөрүүдө бизде паракорлук токтоду. Андай угуп калган шектер боюнча биз бир нече кызматкерди иштеп атканын дагы, жаңы киргенин дагы, ортого түшкөнүн да бүгүн кызматтан кетирип атабыз. Андай фактылар да бар бизде. Ал эми кызматкерлерге стимул болуш үчүн дагы аракеттерди бүгүн жетекчилик катары жасап атабыз. Сөзсүз эртең мен прокурор болом, мен генеральный прокуратура иштейм, генеральный прокурор болом деген ниет ар бир сотрудникте болуш керек да, ошондо ийгиликтер жаралат дейбиз. Ушундай көз караш менен биз эми көптөгөн аракеттерди кылып атабыз. Жыйынтыгы билинип калса керек жакын араларда, бир жыл, 2 жыл буюрса. Рахмат. Каныбек. Саламатсызбы, Чындык медиа. Менде бир эки үч суроо бар. Мен өзүм ошо мурдагы бийлик учурунда ак жеринен кылмыш ичилип, кылмыш ачылып, ошо камалып да чыккам да. Фамилия, атыңызды? Бейшенбеков Турсунбек, Чындык медиа. Анан азыр эми жаңы кодекстердин ишке кириши менен ошо паракорчулукка, коррупцияга мындай бөгөттөр коюлганы байкалууда. Ушул боюнча дагы сиздерде жаңылануу, кандай иш чаралар болуп жатат? Ал эми экинчиси, соц тармактарда айрым учурларда ошо прокурорлордун мыйзам бузгандыгы боюнча маалыматтар тарап жатат. Ошолор боюнча кандай чаралар көрүлөт? Үчүнчүсү, азыр эле сиз айтып калган, суроо берилди журналисттер тарабынан, ошо Баткендеги чек ара боюнча бир топ аткаминерлерге иш козголуп атат. Ошолордун ичинде мурдагы вице премьер министр болгон Жеңиш Разаков тууралуу дагы бир топ чуулгандуу иштер айтылып жүрөт. Бүгүнкү күндө дагы чек ара чыры болгон сайын Баткен эли дагы ар дайым кайрылуу кылып келатат, ошол баягы чек арадагы биздин позициябызды уктурган деп. Анан ошол эле учурда чыккынчылык боюнча дагы ар кандай маалыматтар тараган. Ал вице премьер болуп турганда, албетте, текшерүү иштери жүргөн, бирок ал тушта өзү бийликте болгон да. Анан ошол боюнча азыр анын. Битсе болуп тургандагы чек арадагы ошол кандайдыр бир мыйзам бузууларга тиешеси бар болгондугу, ошол эле Тажикстандын жана тыңчысы деген кептер чыкты. Кийин анын ал өлкөгө барып, колго түшүп, түшүнүк кат жазып берген, түшүнүк каттары тарады. Ушул боюнча бир дагы бир териштирүү иштери болобу? Адилеттик, калыстык боюнча каралабы ал кишинин иши боюнча? Рахмат. Прокуратурадагы жаңылануу боюнча мен азыр жооп бердим, сизге да кыскача айтып кетейин. Сөзсүз түрдө бир эле прокуратура эмес, ар бир укук коргоо органы же башка мамлекеттик кызматтар сөзсүз жаңылануу болуп туруш керек да. Өзүн өзү тазалоо биринчи болуш керек. Бул эң биринчи кезекте прокуратурада, анткени биз көзөмөл орган, биз ич ара тазалап, адистешкен, тажрыйбалуу жаштарды, тажрыйба топтоткон таза колдуу прокурорлорду биз толук кадр саясатын алып келип, ошол кадрлар менен толуктабасак, бүгүнкү күндө биз айтылган талаптар, мыйзам талаптар эч качан ишке ашпайт. Бул боюнча башында айттым, сөзсүз жаңылануу болуш керек. Мына азыр билесиздер, прокуратуранын башкарып аткан жетекчилигинде дагы 100% өзгөрдү десем болот, анткени алардын өздүк дело сун карап, бизде ички коопсуздук кызматы бар, алардын жүрүш турушуна чейин, үй бүлөлүк акыбалына чейин изилдеп, туура келип ушул иштей алат дегендерди өздөрүн чакырып туруп кызматка коюп атабыз, талапты коюп атабыз. Бул эми биздин ички жумуш, кудай буюрса, буну да улантабыз, бул чек эмес. Экинчиден, соц тармактарда бизде мына массалык маалымат каражаттары менен иштөө бөлүмү бар, жетекчиси мына Камалдинов Сыраждин деген. Ал жерде гражданский адистер да бар, булар тынымсыз чыккан маалыматтарды карап турат. Андан сырткары бизде ар бир сотрудник, биздин жетекчиликке да мен тапшырма койгом: эгерде бир эле прокуратура эмес, негизи кылмыштуулук болгон боюнча, мына коомчулуктан сурасаңыздар да болсо керек, Фейсбукка чыгабы же мындай маалымат массалык каражаттарына чыгабы, биз баардыгына реакция кылып атабыз, баардыгын текшерип атабыз. Бирок 70-60 пайызы эч качан далилденбейт да. Уктум эле, жазып койдум, мындай болду эле, жазып койдум, ошо менен чектелип атат. А эгерде ошол билдирүүлөрдү аныкталгандары боюнча биз жаза колдонуп, ал тартипке келтирип, тиешелүү иштерин да козгоп атабыз, кылмыш иштерин. Мисалы үчүн, маалымат массалык каражаттарына сиздер ошондой фактыларды, ишкерлерди коргоо боюнча канча кайрылып атабыз, кайрылгыла деп. Азыр прокуратурага келип арыз жазыштын эч кажети жок. Прокуратуранын сайтына кирип туруп арыз жазсаңыздар, биз бир күндөн кийин прокурорлор барат текшерип сиздерге. Кандай кылмыш болсун, прокурорлордун үстүнөн, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин үстүнөн же бир аткаруу бийлигинин үстүнөн болсо, сөзсүз түрдө текшерип алабыз. Ошол маалымат массалык каражатына чыккандарды эч кандай мыйзам бузуучулук боюнча биз бүгүнкү күндө реакция кылбай же текшербей калбай турган окуя боло элек. Албетте, фейктер менен жазат, башкалар менен, фейктер менен да өз ара коркойгон маселе жазса, талдоо кылып атабыз анан, бирок текшерүүгө мыйзам жол бербейт, билесиздер. Ошондуктан бүгүн мына санариптештирүү боюнча да мен бир нерсе, бир нече айтып кеттим: телефондук приложение, мобилдик, биздин прокуратуранын сайты боюнча, ишеним телефондору боюнча бүгүн жарандарга, бизнесмендерге бүт баары шарттар түзүлгөн. Райондун прокуроруна барып дагы арыз жазыштын кажети жок. Чындыгында факты болсо, сайтка жазыңыздар, биз текшеребиз, чакырабыз сиздерди, жообун аласыздар. Эгер жазып көрүңүздөр, реакция болбосо, ошол эле сайтка менин абыма дагы арыз жазыңыздар: мына жаздык эле, кайрылдык эле, эч кандай жыйынтык жок, текшерүү жок деп. Сиздерге сөзсүз барат биздин кызматкерлер. Үчүнчү суроо боюнча. Эмне дедиңиз эле? Кечиресиз. Жеңиш Разаков боюнча мен сизди эстедим. Ошондо Жеңиш Разаковдун жанагы башка мамлекетте чыккынча, анан кармада отурганы боюнча деген маалыматты таркатты деген чыр болгон. Ал убакта мен да Мага байланыштуу эмес, ошол эле жанагы Курсан Асанов, сиз чек ара боюнча бүгүн баягы позицияны угуп турган деп. Ооба, вице премьер министр болуп турганда, губернатор болуп турганда чек ара боюнча бүгүн козголгон иш жок Жеңиз Разаковго мен билгенден. Андай мамлекеттин кызыкчылыгын сатканы боюнча бир аракеттер жасаганы боюнча да кылмыш жок. Эгерде ошондой маалымат болсо, арыз болсо, биз сөзсүз текшерип, баа бергенге даярбыз, себеби. 275 метр боюнча кандай коомчулукта резонанс жарашып атат? Ал боюнча тергөө, кылмыш тергелип атпайбы? Ал эми сиздердин жана маалымат таркатуу боюнча мен билем, сиздердин үстүңүздөн иш бар. А Жеңиш Разаковдун үстүнөн иш болгонбу, кыскарганбы, аны мен тактап берейин, бүгүн толук маалыматым жок экен. Катары бергиле. Мына жигит байтан бери кол көтөрүп атат, э? Өзүм берем, бербесе. Жок. Мен да жанатан бери кол көтөрүп атам, азыр урматтуу кесиптештер, меники кыска эле. Урматтуу прокурор, менин суроом мындай да: жасалма диплом боюнча коомчулукта аябай ызы чуу болгон, анан кимдердики бар экени деле буга чейин айтылып жүргөн. Бул жасалма диплом алуу боюнча алгандар эле эмес, эмне себептен ошолордун жетекчилигине, ошол окуу жайлардын жетекчилерине деле ошол жазасы каралса, иликтенсе деп коомчулукта суроо бар да. Бул бир. Анан экинчиси, көзөмөл орган катары сиздин пикириңиз: сот процесстеринде сот залдарына камераларды коюу мындан бир нече жыл мурун эле эл аралык долбоорлор боюнча башталган да. Бүгүнкү күндө ошол канча процент ишке ашты жана ошондой эле сиз колдойт белеңиз, эгерде ошондой сот процессинен мындай түз эфирлер болсо жана ошондой эле каалаган учурда жарандар ала алса, эгерде ошол сотко кириптер болуп катышып же күнөөлүү болуп атканда, негизи ошол камералардын коюлушу, сиздер ушул жагын карайсыздарбы? Рахмат сурооңузга. Мына жасалма дипломдор боюнча президентибиз Садыр Нуркожоевич тапшырма берди, билесиздер. Улуттук коопсуздук кызматы бүгүнкү күндө текшерүүчүн баштады. Эми текшерүү баштап атканда эле мен маалыматты алдын ала айта бербейин, бирок мыйзам боюнча сизге кичине түшүндүрмө берейин. Эгерде жасалма диплом менен иштеген кызматкер болсо, аны пайдалангандыгы боюнча анан анын аракети боюнча юридикалык баа берилиш керек. А ошол окуу жайдын жетекчилери боюнча дипломду жасалмалагандыгы боюнча тиешелүү, эгерде ал госслужба болбосо, жасалма боюнча, госслужбага реестр бар, кирип калса, кызматтык жасалмачылык деген беренелер бар. Бунун баардыгы ошо мыйзамдуу баа берилиш керек. Бүгүн эми текшерүү иштери башталды, күтүп туралы. А эгер кылмыш иштер козголсо, албетте, анын мыйзамдуулугун прокурорлор көзөмөл кылат. Менимче, коомчулукка жакшы эле пайдасы тийсе керек, себеби ошондой айтылып жүргөн кызматкерлер бар, белгисиз кызматкерлер бар, азыр маалыматтар чыгып атат. Ушулардын баарына, менимче, бир тазаланып жүрөт да, тазаланып алабыз. Андан кийин сот процесстери боюнча камера деп атасыз. Мен муну колдойм, анткени соттук териштирүүдө соттук протоколдун баягы секретарь эч качан процесстеги айтылган ойлорду толук жаза албайт, анткени ал робот же автомат эмес да, толук болбойт. Сотту алып барууда соттун кетирген кемчилдигин, судьянын же тараптардын баягы негизсиз өтүнүчтөрү, негизсиз сотто жүрүм турумдарын аныктай турганга сөзсүз камера керек, сөзсүз камера коюлуш керек. Келечекте иштеп атабы, келечекте ошол секретардын ордуна видеолор өтүш керек да соттор. Менимче, азыр андай практикада болсо керек, видеолор менен. Ошондо толук, эгерде соттун аракетине арыз болсо, видеону карап баа бересиң. Катышуучулардын, тараптардын мыйзамсыз аракеттери болсо, тартип жагынан баа бересиң. Анан ошо кылмышпы, жарандык ишпи, келтирип аткан жүйөлөр боюнча ошол видеону укса, кайра сот дагы бир жолу унанат, себеби сот дагы робот эмес да, процессте көңүлү башкага бурулуп кетет, толук баа бере албай калышы мүмкүн да. Мен толук сот процесстери аудио видеолошконго мен колдойт элем. Сот адилеттиги деген бар, билесиздер. Азыр санарип жагынан дагы соттор кичине аксап атат. Биздики арыз түшкөндөн баштап соттолуучу соттолуп чыкканга чейин биз жанагы правовой статистика боюнча бизде толук маалымат бар, соттордон гана аксап атат. Менимче, мына жетекчилиги жаңы өзгөрдү, колго алса санариптештирүү, мунун баардыгын алар да киргизет деген ойдомун. Экинчиден, урматтуу маалымат массалык каражаттын өкүлдөрү, сот реформа, адам укугу, адилеттүүлүк дейбиз. Эгерде биз соттук процессте тең укуктуу, ачык соттук процессти камсыз кылмайынча, бизде сот реформасы да жүрбөйт, адам укугу да толук корголбойт. А соттун тең укуктуу жүргүзүш үчүн биз азыркы айтылган бул бир эле талап, андан сырткы көптөгөн иштер жасашыбыз керек. Процессте. Сот арбитр болуп отуруш керек. Прокурор, жактоочу, баардыгы өзүнүн тең укукта, жабырлануучу, соттолуучу же болбосо жарандык иш болсо, доогерлер тең укукта болуп, өздөрүнүн процессте ошол доводдору далилдей турган, аныктала турган, ошол боюнча чечим кабыл ала турган эрежени түзүп алсак, биз ошондо сот реформасы башталды же жылды, адам укугу корголуп атат деп терең ишеним менен айта алабыз да. Буга сот бийлиги менен бирге көп иштер жасаш керек. Биздин да ойлор бар. Мына, прокуратурада көп идеяларды, аракеттерди айтып, биз баштап атабыз. Булар жылып, кичине көрүнө баштаса, сөзсүз сот менен бирдикте ойлорубузду айтып, реформага ал жака дагы кадам таштайбыз. Анткени баш мыйзамда мыйзам демилгелөө укугу бизге берилген. Ошонун негизинде көп аракеттерди кылсак болот. Биз сөзсүз түрдө ушуга жетишибиз керек. Рахмат. Чоң рахмат. НТС, Манас Ажигитов. Курманкул Токтуралович, былтыры Коопсуздук кеңешинде президент сизге катуу тапшырма берди эле: энергетика тармагында коррупция, кылмыш иштерин расследовать, все уголовные дела. Мындан кийин орусча улайын. Расследовать все уголовные дела. Он говорил о том, что на пустые здания были оформлены как бы как абоненты, и там много-много-много миллионов как бы уходили в тень. Сколько уголовных дел вы расследовали, сколько сотрудников энергокомпаний, каких компаний вы привлекли к ответственности? И второй вопрос по событиям конца апреля, начала мая, по событиям на кыргызско-таджикской границе. Генеральная прокуратура, насколько мы помним, завела уголовное дело по статье «Преступление против мира». Что с этим делом? Спасибо. Так, статистика боюнча сиз туура, керектүү суроону койдуңуз. Коопсуздук кеңешинде президент тарабынан бизге жанагы Эсептөө палатасынын корутундусун берип, эки иш боюнча тапшырма берген, 2 айлык мөөнөт коюп. Бул электр энергиянын карыздары мыйзамсыз баягы списание болуп кеткендиги боюнча, экинчи тоо кен тармагында лицензиялардын жанагы төлөмдөрү боюнча деп. Электр энергиясы боюнча токтолсом, бүгүнкү күндө баш прокуратура тарабынан төрт иш коррупция менен козголду. Бул Ош Электро, Жалал Абад Электро, Чыгыш Электр жана Түндүк Электр ишканалары боюнча бүгүнкү күндө 5000ден ашык адам суралды. 5000ден ашык. Бир дагы район таза эмес экен. Сиз эң туура айттыңыз, жок объектилерге миллиондоп сомдорду жазган. Кээ бир үй чакан эле абоненттерге дагы миллиондоп карыз деп жазышкан жана списание кылыш үчүн. Мындай фактылар, мындан башка дагы, эми буларды окубай эле коеюн толук. Фактылардын негизинде иш козгоп, бүгүн тергөөсү кетип атат. Президентке биз маалыматты бердик, дагы 2 айга тергөөсүн узарттык, анткени ушунчалык иштин көлөмү чоң болуп атат. Жанагы списание кылганда көрсөтүлгөн абоненттердин баарын сурап беттештириш керек да, антсең кылмыш аягына чыкпайт да. Ошондуктан бүгүн биз бир 70 пайызын бүтүп эле калдык. Ал жерде көрсөтүлгөн Эсептөө палатасынан биздин тергөөдөгү материалдык чыгым айырмасы бар. Албетте, биздики боюнча азыраак чыгып атат, бирок негизинен ири суммадагы зыян келтиришкен. Мен сумманы сиздерге айтпай турайын, анткени тергөөдө дагы өзгөрөт, анан ар кандай түшүнбөстүктөр жаралбасын да. Примерно Жер казынасы. А, бул жер казынасы экен. Бул Счетный палатанын эсеби боюнча 16-жылдан 20-жылдарга чейин 897 288 500 сомдук зыян келтирген, мыйзамсыз жанагы списание болгон деп берген. Биздин бүгүнкү текшерүүдө бул көрсөткүч, маалымат жазбапсыңар, бир 200, 250, 200дүн тегеретесинде бүгүн аныктадык. Буну эми аягына чейин иштейбиз да. Ошондо анан кээ бир жеринен Эсептөө палатасынын дагы актылары боюнча биз, албетте, мыйзамды баа бериш керек. Кээде ушундай мамлекеттик мекемелерди, бюджеттик мекемелерди текшерет, бирок бир оор койгон ката таппайт да, кээ бир суммалары дал келбейт. Эми бул ушул кылмыш иштерди аягына чыгаруу менен алардын ошо корутундусуна да баа беребиз, буюрса. Бул дагы азыр тергөөчүлөр иштеп атат, аягына чыгарабыз. Ушул жерден эле сизге кошуп айтып кетейин, себеби ошол жыйналышта президенттин экинчи тапшырмасы бар эле бизге. Бул жер казынасын пайдалануу боюнча 2 миллиард 700 миллион сомдон ашык материалдык зыян келген деп, бунда дагы аныкталып берген. Биз бул боюнча бир кылмыш ишин козгодук. Негизинен ал боюнча да мөөнөттөрүн 1-апрелге чейин узарттык. Анткени дегенде, ошол президент берген маалымат текшерүүнүн алкагында биз бүгүн андан башка 11 кылмыш ишин козгодук ар кандай фактылар менен. Себеби дегенде, лицензияны мыйзамсыз алышы же болбосо алынган лицензиянын жана төлөмдөрүн төлөбөй жүргөндүгү, болбосо жерлерди жана рекультивация дейт, жасабай койгондугу, жасадык деп жалган отчет бергени боюнча. Бүгүнкү күндө айрыкча бул тоо кен, билесиз, тоо жеринде, жалаң тоонун баштарында барып жеринден кароо жүргүзгөнгө мүмкүн эместиги үчүн биз апрелге чейин жылдырдык. Карлар кетсе дагы фактылар чыгышы мүмкүн. Баш аягы бизде азыр эң президент тарабынан тапшырган бир кылмыш, андан сырткары бүгүн 11 кылмыш тергелип атат. Бул Кыргызстан боюнча. Анан кимдер канча лицензия алып алган, мыйзамдуу алганбы? Ушул жерде мен токтоло кетейин. Мына башында баяндамамда айттым, коррупция менен күрөшүү, мыйзамдарды баягы кабыл алуу боюнча мыйзамдардагы коррупциялык элементтер менен кабыл алынганга да биз, прокуратура, басым жасабасак болбой калды. Кээ бир мыйзам демилгеленип, кабыл алынып иштеп аткан боюнча азыр коррупциялык элементке негизделет экен да. Тоо кен боюнча же башка тармак боюнча демилгелеген тарап мыйзам менен баягы коррупциялык жолду аныктап алат экен да. Ушул тараптан да биз азыр иш чараны жүргүзүп атабыз. Бул боюнча дагы менимче, келечекте бир кандай жыйынтыктарды көрөсүздөр деген ойдомун. Андан кийин чек ара боюнча айттыңыз э, мая. Эки киши эме кылган, жооп иштеп кылган жана Баткен окуясы боюнча, биринчи окуясы боюнча. Жок, сиз бул Баткен окуясы боюнча жыйынтык чыккандарды айтып атасыз. Азыр мен жалпы эле жооп берейин. Май айында, жаз айларында болгон окуяда билесиздер, ал жерде мен бул жерде көп, бул биздин билдирип аткан маалымат сөзсүз түрдө башка өлкөлөрдө угуп турат, ошондуктан туура түшүнүңүздөр, мен эми көп нерсени ачык айтпайм. Биз кылмыш ишин козгогонбуз, ал козгоп, тергөө жүрүп атат. Ал кылмыштын алкагында канча үй өрттөндү, канча материалдык зыян келтирилди, канча жаран каза болду, кандай дене жаракат алды, биз толук баарын тергеп бүткөнбүз. Бирок жыйынтык чыгара албай атабыз, анткени жоопко тарта турган адамдар, тилекке каршы, өзүңүздөр билесиздер, башка жак. Анан бул жерде чек ара маселеси бар, ошол жагынан да бүгүн жыйынтык чыгара албай турабыз. Бирок тергөө аракеттери 80 пайыздай бүткөн бул боюнча. Кечээки окуялар боюнча да козголду, ал боюнча тергөө жүрүп атат. Үстүртөн айтканымда маалымат ушул. Рахмат. Ал эми кечиресиз, дагы жооп берип коеюн, мүмкүн ушул суроодо болуп калат. Тажикстанда кармалып турган биздин жарандар боюнча, алардын, бизде кармалып турган жарандар боюнча биз тиешелүү иш аракеттерди ар бир укук коргоо органы, андан биздин прокуратура жүргүзүп атабыз. Биз бир нече жолу чет мамлекетке чыгып, баш прокурорлор менен жолугушуулар өтүп атат, биздин сайттарга чыгып атат, көрүп атсаңыздар керек. Тажикстандын баш прокурору менен да жолугушуп алып, бул маселелерди талкууладык. Ошо биздин жарандарды өткөрүп берүү боюнча, анан Россия өлкөсүндө издөөдө жүргөн алардын, биздин жарандар боюнча, биздин алардын укук коргоо органдарын издөө жарыялагандыгы боюнча, мунун баары адам укугу, биздин жарандарды коргоо да. Ушул багыттарда беш алты тармак боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп, кандайдыр бир жетишкендиктерге келип атабыз. Мүмкүн, эгер пландар ишке ашса, биз дагы же Баткен, же Тажикстан, же түштүктө алардын толук укук органдары менен жолугушуп алып, бул маселелерди карайбыз. Бул эми сүйлөшүүлөр жүрүп атат, бирок жыйынтык болчудай да, ойлору жакшы дегендей. Рахмат. Аида Султанкулова, издание «Тазабек». На Совете Безопасности президент также заявлял, что некоторые депутаты и чиновники незаконно получали сельхозкредиты по программе финансирования сельского хозяйства. Вот. Можно подробности этого дела? Сколько кредитов было выдано депутатам и чиновникам? На какую сумму и в каких конкретно банках выдавались незаконно эти кредиты? Сурооңузга кыска жооп берейин. Тапшырманы Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасына тапшырган президент, билесиздер. Бүгүнкү күндө алар да текшерүү азыркы бөлүнгөн иштер боюнча жүрүп атат. Так маалымат менде, прокуратурада жок. Бул боюнча маалымат алып, кызыксаңыз, сизге беребиз жазуу түрүндө. Ал эми айыл чарба кредиттери боюнча, билесиздер, мамлекетте бир көп эмес сумма бөлүнчү экен, бирок аны депутат, чиновник, ошо жергиликтүү чиновниктер өздөрүнө карата гана бөлүп алган да. Бүгүнкү күндө менин маалыматым боюнча олчойгон сумма айыл чарба кредити берилип атат. Бул да Улуттук коопсуздук кызматынын көзөмөлүнө тапшырылган. Чиновник эмес, муну ошол айыл чарба багытында иштеген адамдар алсын деген аракет менен, менимче, бул ишке ашырылса керек. Здравствуйте, Марат Уралиев, Кактус Медиа. Господин прокурор, можете прокомментировать дела, вот, связанные с Темиров Лайф, когда в отношении членов команды велись скрытые съемки и опубликовали в социальных сетях? Будет ли какое-то расследование и можете ли вы гарантировать, что в будущем, может, такое не будет? Да? И второй вопрос по поводу, вы как генеральный прокурор можете прокомментировать именно то, что ГКНБ просит без разрешения суда и прокуратуры вести слежку и видеосъемку? Как вы можете именно вот это прокомментировать? Не будет ли это нарушением Законопроект боюнча вмешательства в частную жизнь? То есть без разрешения суда и прокуратуры. Рахмат. Бул окуяны Темир Болот, Темир Назаров, Темир Назаров, Болот Назаров боюнча өзүңүздөргө Болот Темиров и Темир, мен сизге толук маалымат берейин деп айтып атпаймынбы. Бул боюнча тергөөсүн аларга карата Улуттук коопсуздук кызматы жүргүзүп жатат, өзүңүз билесиз. Ал эми ошол наркология алып барып, жанагы текшертип атканда видеосу ички иштер кызматкерлери тарабынан чыгып кеткен маалымат боюнча биз сунуш келтирип, ал боюнча, менимче, эки кызматкер жазасын алды Ички иштер министрлигинен. Ал эми жанагындай өздүк жашоосуна кийлигиши, видео коюп тарткандары боюнча, интимдик жашоо боюнча бизде азыр катталып, прокуратурада текшерүү алдында турат. Эгер бунун баары далилденсе, кылмыш козголот, биз аягына чыгарабыз. Ал боюнча биз өзүбүз да текшерип атабыз. Жарандардан да арыз келип түшкөн, ошо Темировдун өзүнөн да арыз келип түшкөн, карап бергиле деп шаардык прокуратура тарабынан текшерилүүдө бул. Жыйынтыгын билдиребиз. Андан кийин сиз айтып кеттиңиз, гарантия бересизби же болбосо экинчи кайталанбайбы деп. Мен башында жооп бердим го. Бул Кактус Медиабы же Темир, кандай эле аталышы, Темиров Лайфпы же башка блогерби, эгерде мыйзамды бузса, мамлекетке кызыкчылыгына каршы кылса же жарандарга карата кылса, башка эле жарандар, кызмат адамдары сыяктуу жооп бериш керек. Кол тийбестик жок да андай. Ошон үчүн баардыгыбыз жоопкерчиликте болушубуз керек. Жарыяланган материалга силер жооп беришиңер керек. Жасаган кылмыш аракетине жарандар, кызмат адамдары кызматынан аша чапса, жооп бериш керек да. Бизде ошондо мыйзам иштейт. Оюңузду аягына чыгарыңызчы, эмне дейин дедиңиз эле? Вопрос был в том, что именно ГКНБ сейчас просит. Законопроект боюнча. Законопроект боюнча кечээ бизде жылдын жыйынтыгы болду. Бизден кызматкер катыша албай калды. Жогорку Кеңеште каралыптыр, менин маалыматым жок, карайын. Мен жеке оюмда, жеке жашоо тыңша сөзсүз түрдө бул соттун уруксаты менен болуш керек. А кандай максатта ал законопроект киргизилди, мен таанышайын. Ал биздин өзүбүздүн ойду билдиребиз. Себеби дегенде, адамдын укугу кол тийгис болуш керек. Адамдын жашоосу эркин болуш керек. Анан бул маселеге соттун санкциясы менен гана жол берилиш керек да. Бул мезгилинин да талабы, мыйзамдарда ошондой. Спасибо большое за пресс-конференцию. Меня зовут Алтынай, я корреспондент Акипресса. Я хотела бы спросить по делу об убийстве Медета Садыргулова. Сейчас идет судебный процесс, он начался в Аламединском райсуде. Гособвинитель сообщил, по каким статьям обвиняется кикбоксер и чемпион по кикбоксингу, по-моему, Санжар Сапарбеков. Хотелось бы спросить, а сколько будет просить государственное обвинение, как, чтобы наказание понес вот Сапарбеков? Какое наказание? И второй вопрос. Также по этому делу числится в розыске Айбек Абдразаков, как он, Тахир Рысалиев и Рустам Сайдуев. На сайте Интерпола нету фотографии Рустама Сайдуева. Ранее она была. То есть, следовательно, его нашли, задержали? Медет Садыркулов боюнча иш уланып жатат. Менин билишимче, бөлүнгөн кылмыш иштер да болуш керек бул боюнча. Азыр сиздин сурооңузду угушту. А эгер интернетте сайт сүрөттөрү жок болсо, сөзсүз түрдө карап, эгер жанагы розыск ка жарыяланган болсо, биз аны илебиз. Ал эми ошол жердеги гособвинитель канча сурайганын мен сизге бүгүн айта албайм. Андай укук да жок менде баш прокурор болгону менен. Анткени катышкан прокурор ошо коюлган айыптын статьясы, статьянын, берененин квалификациясына карап өзү сурайт. Сот процессинде кандай күнөөсү далилденди, ага эч кимдин кийлигишип айтканга укугу жок. Ал ошо соттук процесс аягына чыкканда билинет да. Мен ойлойм, күнөөсү далилденсе, жазаларын алат деп. Соттук кароодо сот баа берет. Остальные, кто в розыске был, дальше продолжают разыскиваться по этому делу? Бул боюнча бул мурдагы иштер, розыск кадагы адамдардын баарында иштер жүрөт, мыйзам боюнча билесиз. А сиз айткан фамилиялар боюнча мен тактап туруп сизге жообун берейин, азыр үстүртөн айтпай, өзүм билбей туруп. Тактаңыздар, жооп беребиз. Ким? 1,5 саат болду, токтотолу же да уланталыбы? Урматтуу коллегалар, 1,5 саат убакыт өтүп кетти. Мен үч, жок, үч, төрт суроо болсун, макул. Макул, төрт суроо бериңиздер, анан ушу менен жыйынтыктайлы, э. Жок, эки жолу алган жок эч ким. Сизге суроо берем мен. Бересизби суроо? Болуптур, ке. Аты жөнүм Бек Омарбеков, Жетинчи каналдан. Ошо биздин каналга укук коргоо органдарынын аткарган иштерине, чыгарган чечимдерине нааразычылыгын айтып, акыйкатсыздыкка кабыл жаткандыгын айткан бир нече жарандар кайрылышкан. Тагыраак, ошол Акиф аттуу фирманын негиздөөчүлөрү, кызматкерлери баш болгон, анын ичинде Сергей Мишенко аттуу ошол чет элдик инвестор дагы кайрылган эле. Бул боюнча сиз өзүңүз дагы былтыр, өткөн жылы жазында өткөн Жогорку Кеңештеги жыйындардын биринде коомчулукта резонанс жараткан бир нече иштерди тизмектеп, анын катарында ошол Акиф фирмасын да атап өтүпсүз да. Ошол иш боюнча бир кандайдыр бир жыйынтык болдубу, маалыматыңыз барбы? Бул биринчи суроом. Экинчиси, биз ушул боюнча өзүбүз бир журналисттик иликтөө жасап аттык элек. Анан ошондо айткан жарандар ар бир иштерди бир документтер менен тастыктап берели деп атышат. Ошолорду сизге кайрылуу кылып алып келсек, өзүңүз көзөмөлгө алып карайсызбы дегеним да. Анткени ошол именно ушул укук коргоо органдарынын бир шек жараткан жагдайлары боюнча көптөгөн материалдар чыгарабыз, бирок каргаганын көзүн чукпайт дегендей аракеттей болуп эле, ушул укук коргоо органдарынын мыйзамсыз аракеттерине баа берилбей калат да. Ошону бир көзөмөлгө ала аласызбы? Рахмат сурооңузга. Эгер кылмыш кылса, карга карганын көзүн чокуш керек да. Коррупция менен күрөшөбүз десек, чокуп атабыз, көрүп атасыз. Ошон үчүн коомчулукта каршылык да көп болуп атат. Коррупция менен күрөшүш, мыйзам бузуучулук менен күрөшүш бул жеңил иш эмес. Душман ашырасың, коркунучтар бар, бирок ошого карабай иштер жүрүп атат. Сиз адамдарды алып келиңиз, мен кандай адам алып келсеңиз, кабыл алам. Төртүнчү күндөрү жарандарды кабыл алуу күнүм. Андан башка күндөрдө зарыл жумуштар боюнча мен күнүгө адамдарды кабыл алам. Былтыркы жылда, менин билишимче, 1500дөн ашык адамды мен жеке өзүм кабыл алыпмын. Бул жалаң жана ызы чуу. Азыр көрүп атасыздар, митингдерде жүрөт, башка. Ушул адамдардын баарын мен алдын артын бир беш жолдон кабыл алдым. Мыйзамдардын мөөнөттөрү өтүп кеткен, соттун чечимдери бар, кээ бир иштерди чече албайсың мыйзам жолунда. Түшүндүрөсүң, бирок укпайт, анткени ал кишилерде күнөө жок. Бул, албетте, райондук деңгээлде ошо прокурор, сот, милиция тарабынан ошолордун укугу убагында корголбой, анан ал киши арызданып келип жүрүп, 3 жыл өтөт, 4 жыл өтөт, анан мыйзамды түшүнүп алгандай сезет да, башка жарандардын укугун коргойм деп, ушу менен ызы чуулар. Мындай маселе оор да, аябай көп бизде. Ошо жарандарды кабыл алып, аракет кылып, чечип, түшүндүрүп атабыз. Эми, тилекке каршы, мыйзам боюнча чечилбеген жактар да көп болду. Бул жер талаш, үй талаш, ошол эле убакта өздөрүнүн баягы туугандык мамиледе талаштар, ушундай чырлар көп да. Экинчиси, сиз Акиф боюнча айттыңыз. Мамлекетте бир чоң ушундай каражат талаш боюнча үч төрт иш бар да. Ошонун бирөөсү Акиф, анан Ак ниет, билесиздер. АКИФ боюнча бүгүн ички иштер бөлүмүндө 11 кылмыш бар. Мына кечээ мен тапшырма бердим, 11 кылмыштан алып биз окуп чыккыла, прокуратуранын тергөөсүн алалы деп. Себеби ал жерде учредительдердин ортосунда чыккан талаш да. И Ак ниет да ошол, АКИФ да ошол. Ошол сиз айткан Фищенко бар, ал жерде кээ бирлеринин фамилияларын жаттап калдык биз, арыздар келет. Ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери жыйынтык чыгара албай атат, мөөнөттөрү бүтүп баратат. Ошого ызы чуу аябай коомчулукта резонанс жараткан, мүмкүн, прокуратурага нааразычылык жараткан иш көрүп туруп да билип, биз ошого карабай өзүбүз тергеп, жыйынтык чыгаралы деп атабыз. Бүгүн, менимче, кылмыш иштер келсе керек, азыр прокуратуранын өзүнүн өндүрүшүнө алынат. АКИФке ошентип биз чекит коебуз. Ал жерде бир нече чиновниктердин аты аталып атат, кызыкчылык бар. Биздин прокуратурадан кээ бир адамдардын аты аталып атат, кызыкчылык бар. Булардын баарына тергөө баа берет да. Сиз суроо берип аттыңызбы? Саламатсызбы, мен Бактыгүл Момбекова, КТРКдан. Мен аял заты катары Сезимай Жунусованын иши боюнча маалымат алгым келип турат сизден. Анан экинчиден, баягы Батма Жолболдуевага кол көтөргөн Баткендеги чиновникке иш козголдубу? Үчүнчү, Баткендеги чек арачыларга тажик тарап иш козгоптур го, ошол тууралуу билгим келип атат. Анан төртүнчү суроом, мен жеке кабылдооңузга да болгум келип атат. Менде дагы бир журналисттерге айтпаган мындай сыр, бир беш алты факты бар коррупция боюнча ар кандай. Айта бербейсизби, секрет жок. Макул, эгер жеке кабыл алууга келем десеңиз, төртүнчү күндөрү келсеңиз, эртең менен саат 10до башталат. 10 адамбы, 20 адам, биз кабыл алабыз чогуу. Мен жалгыз дагы отурбайм, бүт башкармачылык орун басары менен чогуу отуруп чечебиз бүт маселелерди. Жеке кабыл ал десеңиз, жеке кабыл ала алгам. Жарандарды кабыл алып аткандан кийин журналисттерди кантип кабыл албайм? Маалымат бериңиздер, кабыл алабыз. Биздин кызматкерлер жөнүндө бериңиздер, башка биз ошондо чогуу силерден жардам болот да. Ал эми мына сиздин эки факт боюнча мен өзүм так маалымат албай туруп айтпайын. Мына Лейлек боюнча жана уруп сабаган боюнча 5-февралда ички иштер бөлүмү тарабынан кылмыш иши козголуптур, бүгүн териштирүү жүрүп атыптыр жана сабаган, блогер сабаган боюнча. Ал эми Сезимай Жунусова боюнча менде чындап азыр так эсимде жок, бүт статистиканы жаттап калыш кыйын экен. Азыр сизге маалыматты берет процесс боюнча. Үйдөн каттап эле сурак кылса болбойбу? Жана аэропортто түрктөр, мен фамилиясын унутуп калыпмын. Эми мындай да, жаш кызды ошол убакта коомчулук аябай көңүл бурду, маалымат массалык каражаттан окуп атты. Кылмыш иштери бизде көзөмөлдө, адам катары бооруң ооруйт чындап. А бирок кылмыштын оорундугуна жараша жаш экен, муну камабай тергейли, муну камап тергейли десең, кылмыштын бети ачылбайт да. Маселе ушул жерде болуп атпайбы. Кантип эле укук коргоо органы жаш кызды баса калып камасын? Алардын максаты, эртең сурайсыздар, эмне үчүн бул түрк жаранын кармап кетип ачпайсыңар кылмышкерлерди деп. Ошон үчүн бир нече адамдар качып жүрөт, билесиздер. Бул эми тергөөнүн кызыкчылыктары да. Ошол эле биз деле сизге окшоп боор ооруйт, жаш кыз экен, чыксын деп. А тергөөгө азыр биз буйрук бере албайбыз да, чыгарып коюп терге деп. Чыгарып коюп тергетсең, эртең иш аягына чыкпайт, айтат: мына өзүңүздөр чыгар дегенсиздер, иш аягына чыга албадым дейт. Ушундай маселелер бар да, муну силер түшүнүү менен кабыл алышыңыздар керек. Жанагы чиновник боюнча дагы буга чейин да бир топ балдарды сабап, коркутуп келген экен да, азыркы күнгө чейин. Эми азыр иш козголуптур. Азыр мына тиешелүү управлениянын башчылары турат, көзөмөлгө алат, бул боюнча тактап маалымат берет. Эгер мага кирем деп атасыз, кирсеңиз, мен сизге ошондо маалыматты берейин. Ал эми чек ара боюнча тиги өлкө козгоптур деп атасыз. Эми азыр өлкөнүн, ал өлкөнүн өзүнүн жумушу, өзүнүн кызыкчылыгы бар дегендей болушу мүмкүн. Эми биз өзүбүздүкүнө баа берели. Ошол эми кыз катары мен аларды билем да, ошол жерден баягы билебиз да, чек арада ким биринчи баштайт, баардык. Биз деле ийне жибине чейин билип болдук. Эми айтылбайт да көп нерсе. Чек араны чечип алалы, чечип алалы. Эң негизгиси тынччылык болсун. Биринчи бийлик тынччылык болгонго аракеттенишибиз керек да. Анан, албетте, биздин жер сөзсүз сакталыш керек. Рахмат. Саламатсызбы, Сайрагүл Дулатова, Кадыр медиа маалымат агенттиги. Менин суроомдо да, сиз айттыңыз, тогуз бала бакча мамлекетке өткөрүлдү деп, 2021-жылы. Ошондо мыйзамсыз баюу боюнча дагы кандай кылмыш иштери бар? Дагы канча бала бакча мамлекетке өтүп алдында турат? Кичине саясаттан алыстайлычы, балдар бала бакча көйгөй республика боюнча, ошол суроого. Рахмат. Мына өзүңүз айттыңыз, тогуз бала бакча деп. Бала бакчаларды, социалдык объектилерди мамлекетке өткөрүү боюнча бүгүн биз кичине көз карашты өзгөртүп атабыз. Анткени эскирүү мөөнөтү деген бар да. Анан булар те 20 жыл мурун, 25 жыл мурун алып, ал бала бакчанын баарын өзгөртүп ийип, бүгүнкү күндө алсаң деле, аны кайра бала бакча үчүн каражат көп маселеде. Биз жанагы бала бакчалар, соц объектилерди алышыбыз керек деген ураа менен иштебешибиз керек да. Ар бир бала бакча боюнча алыш керекпи, анын мыйзамдуулугун карап, пайдасы, зыяны барбы, карап туруп чечим кабыл алыш керек. Бул эми мен айткан мамлекетке өттү деген, бул бүгүн ошо одоно түрдө мыйзам бузуу менен сатып алган аукциондон же кандайдыр менчиктештирип алган да. Ошондуктан мына ар бир фактысы боюнча токтолбоюн. Жалпы айтканда, ошол негизде мамлекетке өттү. А мындан кийин да бала бакчаларды мамлекетке өткөрөбүз деген бизде ураан жок. Эгер ошондой фактылар катталса, өткөрөбүз. Себеби ал алган адамдар мыйзам жол менен болсо, алардын укугун да биз карашыбыз керек да, жарандык тартипте. Мыйзамсыз баюу боюнча. Мыйзамсыз баюу боюнча козголгон кылмыш иштердин мен дагы статистикасын сизге так айтып бере албайм. Баардыгын улуттук коопсуздук кызматы козгогон, билесиздер. Сотко кетти, юридикалык баа берилип жатат. Ал эми жаңы кодекс боюнча азыр мыйзамдык баюу боюнча иш козгоштун бир нече процедуралары бар, ошолордон кийин иш козголот. Жаңы кодекстер боюнча мыйзамсыз баюу азыр каттала элек. Акыркысыбы, бүттүбү же дагы? Мейли, бул кыз, бул карындашым, сиз эки жолу бердиңиз, экөөңүздөр бериңиздер мындайын, анан уруксат бересиздер. Башка да жумушубуз бар, же болбосо отура бериңер деле, даярбыз, 2 саат болуп калды. Нью Каныкей Бозгунова. Мен былтыр ушул башкы прокуратуранын алдында инвесторлордун жана ишкерлердин укуктарын коргоо боюнча атайын башкармалык ачылды эле. Ошол башкармалыктын иши боюнча сурайын деп атам. Анткени ишкер чөйрө бүгүнкү күнгө чейин ушул укук коргоо органдарынын басым кысымы, бюрократия жана мыйзамсыз текшерүүлөр боюнча дагы эле нааразычылыктарын айтып жүрүшөт. Өзүңүз дагы билесиз, антикоррупциялык ишкер кеңешинин былтыр өткөн жыйынында дагы бул тууралуу ишкердик ассоциациялар өздөрү дагы билдиришкен. Ушул башкармалыктын иши боюнча айта кетесизби, жылыштар барбы? Анан ички, тышкы инвесторлорду тартууга кайсы бир деңгээлде бир жакшы таасирин берип атабы? Рахмат, аябай маанилүү суроо бердиңиз. Экинчиден, сиздин сурооңуз дагы коомчулукка ушу ишкерди коргоо башкармачылык боюнча жарыя болот деп да ойлойм. Анткени биз кайрылып атабыз, мына укук коргоо органдары, прокуратура, сотко ишенбөөчүлүк коомчулукта терең орноп калыптыр да. Биз мына кайрылуу санын да айтып бердим сиздерге, канча ишкер кайрылды, жүз канчасынын укугун коргоп берди деп. Бул кандай болот? Биринчиден, ишкерлерди жана рейдерлик жол менен бизнесин тартып алуу, башка фактылар болот. Экинчиси, ошол эле бизнес кылган адамдардын тиешелүү документтерин фискалдык органдар бербейт да, мыйзам турса да, баягы өздөрүнүн баягы каражатын алыш керек. Үчүнчүдөн, ошо ишкерлер мыйзамсыз өздөрү ишкерликти баштайт да. Ушул үч форматта биз иштеп карап атабыз. Ишкерлер боюнча бизде, сиз да катышкан окшойсуз, бир нече жолу быйыл жыйын өттү. Баардык ишкерлер ассоциациясы менен жакшы таанышпыз. Жакында да, кийинки жумада жана ЖИА баш болгон дагы жолугуш өтөт. Андан сырткары бүт инвесторлор, чоң ишкерлер, чакан ишкерлер менен биз февралдын аягында пландаштырганбыз, чоң тегерек стол өтөт. Жанагы жоболор, эрежелер боюнча алар менен такташып, өздөрүнүн макулдугу менен биз жазып атабыз, бирге аракеттенели деп. Бүгүнкү күндө укук коргоо органдары, улуттук коопсуздук кызматы же болбосо прокуратура кызматкери же ушу фискалдык органдардын кызматкерлери тарабынан ишкерлерге кандай пут тосуу болуп атса, биз айтып атпайбызбы, арыз жазбасаңар, сайттан эле арыз жазгылачы деп. Прокуратуранын сайтына арыз жазсын, биз текшеребиз, текшерип, алардын укугун коргоп беребиз. А эгер өздөрү кайрылбаса, биз баардык болуп аткан окуяны билбейбиз да. Ошол эле убакта мына ой келип калды, кошуп кетсем, Бишкек шаарында жерлер боюнча, мыйзамсыз курулуштар боюнча ушунчалык мыйзам бузуучулук көп да. Менимче, ушул мыйзамдык курулуштар боюнча биз бир 20дан ашык кылмыш ишин козгодук, 26 ишин козгодук. Азыр тергөө аракеттери жүрүп атат. Бул жана мен айттым го силерге, мыйзамды демилгелеп атканда коррупциялык ой максат менен мыйзамды өткөрүшөт да. Мисалы үчүн, Жер кодексинде так норма жок. Азыр булар 5 жыл арендага алат, ал жерге жеңил конструкция салса болот. Анан ошол жерге жеңил салбай эле капиталдык салат, болбосо ошол жерди башка пайдалуу жерге алмаштырып, менчик китебин берет. Бул ошо мыйзамдуу түрдөгү аракеттер да. Ушундай мыйзам бузчулуктар аябай көп экен. Биз эми мыйзам чыгаруу демилге болгондон кийин өкмөткө да сунуш кылып атабыз: бир тиешелүү жер таппайсыңарбы, бүт жаңы курулуш курам дегендерди ошол жерден бербейсиздерби? Шаарга мораторий кылып туруп, эски үйлөрдүн ордуна салам десе макул, жаңы жерлерге чектебейсиздер деп. Менимче, алар караштырылып жатат, жакында юридикалык баасын берсе керек. Мына сиздерге мен эми аттарын атабайын, себеби бизде ушундай атын атап жарыялаганды токтотушубуз керек. Көбүнчө шаардын карамагынан биз бүгүн 20 гектар Таш Мойнок беле, Таш Булак айыл өкмөтү, мына биздин 10-микрорайонго кирип турат экен шаардын өзүнө. Ал жерден биз жогу 40 гектардай жерди бүгүн мыйзамсыз экенин мамлекетке алып берип атабыз. Сот жарандык тартипте доо берип, прокурор көзөмөл орган катары бүгүн ошо чечимдер чыккан турат, жарымына чыкты. Ал эми Сокулук, өзүңүздөр билесиздер, баяндамамда да айтып кеттим, президент тарабынан тапшырма берилген жана мыйзамсыз басып алуу жерлер боюнча деп. Сокулук районунан, Новопавловка айыл өкмөтүнөн эле, бир айыл өкмөттөн 1498 гектарды 30 жылдан бери, ушу эгемен алгандан бери ээси жок. Бирок ошо айыл өкмөт, бир эки адам жанагындай мурунку колхоздоштуруудан калган жетекчилери пайдаланып жүргөн боюнча аныктап, мына өкмөт өзүнө өткөрүп алды. Менимче, токтом чыкты окшойт, биз тиешелүү өткөрүп бердик. Эми ушундай башаламандыктар аябай көп экен. Мунун баарын бир күндө же жакын арада жыйынтыктай албайсың, бирок колдон келген биз аракеттерди өзүбүздүн ишмердиктер жүргүзүп жатабыз. Анан кошумчалап кетсем, ушу ишкерлер боюнча, бизнесмендер, инвесторлор боюнча мына сиздер бүт аралашып жүрөсүздөр, урматтуу маалымат массалык каражаттын өкүлдөрү. Сиздер ушуларды түшүндүрсөңүздөр, ким бизнес кылып атат, чаканбы, ириби, айырма жок. Фискалдык органдар бут тосуп атабы, анын документтери бар, уруксат кагазын алыш керек же лицензия алыш керек. Бербей атса, тартынбай прокуратурага кайрылдыңыздар, биз коргогонго даярбыз. Бүгүн бизде бүт шарттар, мүмкүнчүлүктөр бар. Эгерде келгенден эринсе, биздин сайтка эле жазсын, текшерип, биздин кызматкерлер өздөрү таап алат. Ушул боюнча дагы жардамдашсаңар, жакшы болмок эле. Рахмат. Здравствуйте, Эркин Талабекова, Пиня Кабар. Ранее на коллегии мы обязали областных и районных прокуроров участвовать в судебных процессах. Кроме того, вы сообщили то, что вы сами тоже будете принимать непосредственное участие в судебных процессах. Так вот, когда запланирован первый судебный процесс с вашим участием? Спасибо. Сиздин сурооңуздан эске түшүп кетти. Кечээ биз коллегиянын чечимдеринде баягы үзүп үзүп жарыялап атышпайбы, ошондо 20-февралдан соттук процесске катышабыз десем, айтпай эле барбайсыңбы, 20сын айтып койбодуң деп атат да. Кээде коомчулук түшүнбөй калат экен. Биз мына жыйынтыктарын чыгарып алып, февралдын экинчи жарымынан, ушу 20-февралдан баштап, мүмкүн эмдиги жылдын декабрына чейин каалаган убакта мына орун басарлар, мен өзүм дагы процесстерге барып, айтпай барып катышабыз. Максатыбыз эмне? Максатыбыз биринчи, ошо катышкан прокурордун ишти канчалык деңгээлде билет, активдүү катышып отурабы, уктап отурабы, ошол катышып аткан ишин билеби, билбейби, биз ошол максатта барабыз. Анан албетте, судьялар мыйзамсыз процесс өтүп атабы, көзөмөл иретинде карасак да болот мыйзамдуулук боюнча. Ошол мааниде айттым мен, муну улантабыз. Айтпай барып текшергенден биз прокурор кызматкерлери өзүнүн үстүнөн иштей баштайт да. Себеби башынан талап коюп атпайбызбы, кылмыш ишти сапаттуу оку деп, квалификациясын туура койгула. Сотко катышканда биринчи кылмыш менен таанышып алып, материалдар менен толук, анан процессте активдүү катышып, пренияга сапаттуу чыккыла деп талап коюп атабыз. А жана деле айтып кеттим, эгерде күнөөсү далилденсе, күнөөлүү сурап, Далилденбесе, ал баш тартыш керек, баш тартпаса, жооп бериш керек. Адам укугу ушинтип корголот да. Бирок мунун баарын ишке ашырыш керек, биз ошол аракетти жасап атабыз. Ал эми обл прокурор, райондун прокурорлору өзгөчө оор кылмыштар боюнча сөзсүз түрдө катышыш керек. Бул катышып атат, мындан ары катышканга биз контроль кылабыз ал боюнча. Болдубу? Сиз бердиңиз суроо, сиз бериңиз. Говорит Фирдавс Мединова. Башаламандык учурунда кызмат ордун таштап кеткени үчүн УКМКнын экс жетекчиси Опумбаев менен Жунушалиевке юридикалык баа берилет деп айтканыңыз бар да буга чейин. Анан аларга издөө жарыяланганы менен кандай натыйжа болду? Кечээ жакында эле ошол Курсан Асановдун жактоочулары дагы издөө жарыялоону талап кылышты. Ушул боюнча маалымат берип өтсөңүз. Окуп калдым. Курсан Асановдун жактоочулары, менимче, мажбурлап алып келүү талабын койду да, сотко келбей атат деп. Анан ал эки мурунку министрлер боюнча, ошо Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы анан Ички иштер министрлиги боюнча айтып атасыз да, экөө боюнча конкреттүү өздөрүнө козголгон кылмыш жок. Бирок 5-6-октябрда болгон окуялардын алкагында тергөө жүрүп жатат. Күнөөсү далилденсе, ошол жерден жоопко тартылат. Азыр өздөрүнө жеке карата козголгон кылмыш иш жок, жеке карата козголгон кылмыштын негизинде издөө жарыяланган жок. Болду, сизге чоң рахмат. Ушу менен, урматтуу журналисттер, жыйынтыктасак маалымат жыйыныбызды. Чоң рахмат келгениңиздерге. Азыр мен айтып коеюн. Урматтуу маалымат массалык каражаттын өкүлдөрү, сиздер атайын убакыт болуп келип, катышып бергениңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Биздин максат ушу бир жылда аткарган иштерибизди сиздерге билдирип коюу. Жылдын башында койгон былтыркы өзүнүн аракеттерди биз толугу менен бир 80-90% ишке ашырдык. Эми экинчи аракеттер менен ашырып, быйыл биз талапты ар бирибиз өзүбүзгө коюп атабыз. Прокуратура органы элдин ишенимине жакындайлы, элге жакын болуп, элдин ишенимине кирели. Албетте, мыйзамдарды аткаруу менен ушул ниетте иштейбиз. Бир нерсе суранып кетем: ар кандай көз караштагы журналистсиздер, сиздердин кесип бул, сиздердин кесип мамлекетте өтө маанилүү, чоң көңүл бурдурат. Ар бир маселени мен сиздерден суранам, тактап, чындыгына жетип жарыяласаңыздар, мамлекетке мына биз коррупция менен күрөшөбүз, мыйзамдуулук орнотобуз деген биздин аракет сыяктуу эле сиздердин ошол туура чагылдырганыңар эки тарапты бирдей бул мамлекетке кошкон чоң салымыңыздар болот да. Ошондуктан ишиңиздерге ийгилик каалайм, жакшылыктар болсун, рахмат.